Ça avance. Саламатсыздар. Урматтуу коллегалар, достор, жолдоштор. Баарыңыздарды мына жаңы жылдан бери биринчи жолу жолугушатабыз. Ушул жыл жакшылыктын, аманчылыктын жылы болсун. Жылдын аягында жолугушканбыз, эсиңиздерде бар. Жыл жыйынтыгы боюнча, түзүлгөн кырдаал боюнча алардын кандайдыр бир бүгүнкү кадамдары Кыргызстандагы абал боюнча сүйлөшкөнбүз. Андан бери календарь менен сүйлөгөндө бир жыл өттү. Ушул жылдын башында Кыргызстанда болуп аткан саясий кырдаал окуялар боюнча журналисттер көп чыгасыздар. Мен тоонун арасында барып атсам да чыгып кээде капа болуп каласыздар. Журналисттерге кайрылып атам мен. Бир капчыгайдан экинчи капчыгайга кирип баратканда чыгат дагы анан телефон тартпай калса жооп бергиси келбей койду, телефонун өчүрүп койду деген эч бир жакшы ой кетпейт да. Түшүнүп атасыздар да кимдер. Мен сиздердин көбүңүздөр мен ушундайга күбө болдум. Азаттык радиосу көп чыгат, телекомпаниялардан көп чыгасыздар. Мына ушундай учурларда кайра чыгып алып телефон тартканча өзүм кыжалат болом. Кайра чыгып айтам, кечирип койгула, мен жолдо бараттым эле, телефон тартпай калды дегендей. Мына көптөгөн суроолор пайда болуп атат. Ошондуктан биз салтка айландырып алсак туура болот. Бардык суроолоруңуздар болгон болсо ушул жерге жыйналып биринчи ооздон кабыл алсаңыздар болот. Кандай суроолоруңуздар болсо мен жооп бергенге даярмын. Мен кириш сөздү баштабайм, кириш сөзүм ушул менен бүттү. Суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Ушул жыйынды эки сааттын ичинде, эки саатка жеткирбей жыйынтыктасак туура болот го деген пикир бар. Кандай дейсиздер? Суроолор кайталанбаса, кыска-кыска берилсе мүмкүн болушунча көбүрөөк суроолордун баарына жооп бергенге мен аракет жасайм. Ачыктан ачык, жүрөктөн жүрөккө тие турган сөздөр болсун, суроолор болсун. Баарыңыздардын сурооңуздарга жооп бергенге даярмын. Келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Сөз сиздерде. Рахмат. Ачарчылык жарыялап аткан саясатчылар боюнча мен ачык айтайын, эгерде Кыргыз Республикасында эгемендүү, көз карандысыз, адилеттүү сот системасы болгондо мен алардан камсанабайт элем. Бирок бүгүнкү күндө Кыргызстандагы түзүлгөн сот системасы бүт баары бир кишинин, бир партиянын, бир топтун кызыкчылыгы үчүн гана иштеп аткан сот системасы, тилекке каршы. Мына мен кээ бир ошол камакта турган саясатчылардын сөздөрүн уктум. Алардын сөздөрүн уксаңыздар, бүгүнкү күндө берилген кырдаалга так ошол даана жооп берип аткандай болот. Эмне кылсаңар да ошол кылгыла тезирээк бүтүргүлө деп калыптыр. Эмне кылсаңар ошол кылгыла, кандай соттосоңор ошондой соттогула, эмне күнөө таксаңар ошол күнөөнү таккыла, канча жылга кессеңер ошончого кескиле, бирок эртерээк ушул сот жараянын чыгаргыла, ушул процессти токтоткула деген. Бул деген сөз жашоодон түңүлүүгө алып барган жагдай. Адилеттикти айтпайм мен, жашоодон түңүлүүгө алып барды деген жагдай. Мына бүгүнкү күндө кыргыз эли дагы дал ошондой болуп калды. Эмне болсо ошол болсун, ким акча берсе шайлап кое берели, айырмасы жок. Эмне болсо ошол болсун, тынч эле болсок болду. Мөңгүсүн жарып атабы, алтынын казып атабы, жерин алып атабы, башка болуп атабы, эмне болсо ошол болсун, тынч эле болсок болду. Болгондо дагы эң коркунучтуусу менин үйүм тынч болсо деп калды кыргыз. Менин көчөм дагы дебей калды, менин үйүм тынч болсо. Мына ушул бүгүнкү түзгөн аябагандай коркунучтуу жагдай, абдан кооптуу жагдай, түзүлгөн жагдай ушундай. Мен көңүл кандай десем ошол оорчулугун бөлүшүү менен ушул сөздү айтам. Алар соттон дагы, жашоодон дагы, саясаттан дагы биротоло түңүлүп калган жагдайга жеткиришти. Сыртта эркиндикте жүргөн азаматтар эмне деген жагдайга келип атат, кептелип атат. Алар тордун аркасында болгондон кийин бир кудайдын өзү билет, ошолор билет кандай кырдаалдар болуп атат, эмне деген психикалык, эмне деген башка бир басымдарга, коркутууларга, үркүтүүлөргө же болбосо адамдык таасирленүүлөргө
кабыл болуп атат. Ушунун баары, урматтуу туугандар, так айтышыбыз керек, Кыргызстандагы соттун чирип бүткөндүгү. Муну соттор дагы мүмкүн арасында бир бар чыгар, жок деп айтпайм. Бирок аларды дагы титиретип, булар бир гана жер менен байлап койгон. Конституциясында дагы соттор жөнүндөгү соттордун макамы жөнүндөгү статьяда дагы. Алардын жүрүү туруму деген бир калпы берене бар. Ар кандай жагдай менен алардын жүрүү туруму менин ишенимиме дал келбей калды, же болбосо карап көргүлө деп баягы сотторду аныктоо, алардын жүрүү турумун кароо деген көз карандысыз комиссия деген сыяктуу комиссия түзүп алып, палач ошолор. Бүгүнкү күндөгү башкесерлер ошолор. Бул саясий, мүмкүн экономикалык коррупция экинчи планга кетти, бүгүнкү күндө биринчи планга саясий коррупция чыкты. Бул абдан коркунучтуу коррупция. Эбегейсиз чоң коррупция. Экономикалык коррупцияны эртеби кечпи далилдей аласың. Саясий коррупцияны далилдей албайсың. Бул деген сөз эмне? Бир партиянын коррупциясы пайда болду. Ошонун конституциясы, ошонун мыйзамы, ошонун айтканы, ошонун дегени. Биз бүтүн Кыргызстан башыбыздан өткөргөнбүз. Өткөн 15-нчи жылкы шайлоодо бүтүн Кыргызстандын койгон доосун туура деп чечим чыгарган 1-май райондук соттун судьясы, соту мына жогорку сотко баргандан кийин аны кайрадан ордуна келтиришти. Баякы соттордун этикасы жөнүндө деген балекет деген комиссия бар. Ошону чакырып алып, өз арызың менен кет деп мына кетирген. Биз сотторду өзүнүн ыраазычылыгы, өзүнүн макулдугу боюнча кызматка которулууга макулдугун алмайынча, алуу керек деген беренени киргизмейинче алардын кепилдигин камсыз кыла албайбыз. Өнүккөн мамлекеттерде ушундай. Мен баягы ачарчылык жарыялаган азаматтарга кандай деп айтсам болот? Сабак көрсөтүүчү, үлгү берүүчү мезгил келди. Алардын чыдамына да рахмат. Алар ошончолук чыркырап ошол жерде үнүн жеткире албай атканда ошолордун баарына кайдыгер карап турган элге да рахмат. Башка сөзүм жок. Ошол эл шайлап берген жогорку кеңешке да рахмат. Жогорку кеңеш чакырып, алардын жагдайын сураганга толук укугу бар, бирок жүрөк жок. Жүрөк жок алар. Калтырап, титиреп, өзлөрүн өзлөрү себеп ар биринин үстүнө ийилип койгон. Сен да ушул күнгө түшөсүң дегенде ишарат берген. Мен ошон үчүн айтып атам. Саясий коррупция өтө коркунучтуу коррупция бүгүнкү күндө. Кыргызстандын түбүнө жете турган саясий коррупция мына ушул коррупция. Экономикалык эмес, дагы бир жолу баса билбейм. Саясий коррупция деген түшүнөсүздөрбү? Бир кишинин бир үй бүлөлүк башкаруудан кетебиз деген жалган чапанды жамынып, элдин көзүнө чаңды сүртүп коюп, бир партия, бир партия деген бул бир киши, партиянын төрагасы кандай кааласа ошондой кылат. Ал эмес, анын алдында иштегендер өз элине, өз жерине барып алып укканбыз аны. Баарыңарды четинен каматам, баарыңарды четинен отургузам деген коркунучтарды. Ушуга чыдап келген элге да рахмат. Ушуну угуп көрүп, угуп турган жогорку кеңешине да рахмат. Жогорку кеңештин депутаттары маршруткада же автобус, троллейбуста жүргөндөн уялбаш керек. Мына ушундай башаламандыктарга уялыш керек. Себеп мыйзамдын так аткарылышы конституция боюнча көзөмөл жогорку кеңештин өзүнө берилген. Эмне үчүн чакыра албайт алар? Эмне үчүн бир парламенттик угуу өткөрө албайт? Эмне үчүн бир төгөрөк стол өткөрө албайт? Ал үч азаматтын тагдыры жалгыз эмес. Алар таанылып калган экен, ошон үчүн гана белгилүү болуп атат. Аты чыкпай таанылбастан эчен деген эчен деген бир күнөөсүз азаматтар бүгүн түрмөдө жаткандыгын баарыңыздар жакшы билесиздер. Эмне деген күнөөлөрдү артып коюп жатышат? Талгарбековдор жатышат. Садыр Жапаровду далилдей албастан аябай маскара болуп баары бир жатышат. Текебаев менен тең таймашууга мүмкүнчүлүк бериши керек эле. Мен аларды коргоп аткан жерим жок. Адилеттүү сот болгон болсо жазасын алсын. Маселе соттун коррупцияга аралашкандыгында. Соттун чечимдеринин баары Ак үйдөн чыккан телефонго жараша чыгарып аткандыгында. Баленин баары биз ушул тилекке каршы бүгүнкү күндө сотту биз монстр кылып алдык. Бир кишинин колундагы
Бир кишинин колундагы камчы да. Бүтүн да элдин эмес, бир кишинин колундагы камчы. Кимди чап десе чабат. А эмне үчүн деп суроо да койбой калды бүгүнкү соттор. Чап деди чабат. Коркунучтуу жагдай. Барып суроо дагы. Кезектешип бере бериңиздер. Улуулашып бергиле анда. Адаханага кече кадам жай калып, айдан айлык өтүндөгү чогулган элдин талабы эмне экенин түшүнгөн жок. Өнөгөй эл эмес, журналисттер биз түшүнбөй калдык. Анткени эч ким тарткан жок, эч ким көрсөткөн жок. Ошол элдин талабы менен таанышкыңыз, уктуңуз ошону айтып. Микрофон барбы сиздерде? Жанакы мына ал интернеттен көрүп аткандар, башкалар силердин сурооңуздарды угуп атабы? Я. Микрофон бар эле го? Берип турсаңар ошону кылдар. Микрофон мына берип аткан суроолор так болуш керек. Мен муну менен сүйлөп атам же муну менен сүйлөйм, кайсы? Сизге тартылып атат негизи буну бериш керек. Сизге угат. Анда бергиле ошол кечээки майдандагы окуяны айтып атасыздар. Майдандагы окуя Кыргызстанда сүрүп келаткан 27 жылдан берки кумтөрдөн башталган окуянын уландысы. Кумтөрдө бир аферага биз туш болгонбуз. Ошондон бери Кыргызстандын бардык кен байлыктарынын бардыгы мына ушундай жол менен кетип барткан маселе. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол Кадамжай районундагы майдан айылына чыккан Шамбесай боюнча маселеге чыккан бардык кайдыгер эмес жарандарга таазим этем мен. Мен рахмат айтам. Эчен жолдорду басып өтүп жөө барышкандарын көрдүм мен. Кайдыгер эмес азаматтар ушул жерге жыйналышты. Өз тагдырын мен бир аялдын сүйлөгөнү жакты. Мен өзүм үчүн эмес, өзүмдүн балдарым менен неберелерим үчүн чыктым деп. Себеп менин балдарым менен неберелерим ушул жердеги сайдын суусун таза бойдон ичкенин каалайм деп. Менин атам менен чоң атам өткөн жердин, ошолордун сөөгү жаткан жердин жарылышын каалабайм деп. Мен ошолордун сөөгү жаткан жерге таштап коюп, Кытай ушул жерден алтын алат экен деп бөтөн жерге көчкөнгө макул эмесмин деди. Мен ушул кылымдар бою калган кыргыздын тоосун жардырганга макул эмесмин деп чыкты. Мен ошол жерде өскөн Исфайрам суусунун булганышына макул эмесмин деп чыкты. 300 миңдин тегерегиндеги киши ошол жерден суу ичет, алардын баарын ууланышына макул эмесмин деп чыкты. Мен терең ыраазычылык билдирем ошолорго, рахмат айтам. Аларды бирөө ташып келген жок жана шайлоодогудай кылып. Өз эрки менен келип отурушат. Биринчи австралиялык компанияга ал жерде алтын алуу боюнча макулдук берген экен. Эл менен макулдашпай туруп ушундай чечим кабыл алып койгон. Эл аны билгенден кийин көтөрүлүп чыгып, бул 2007 жылы жергиликтүү кеңештин чечими менен кабыл алынган маселе. Эл көтөрүлүп чыгып аларды иштетпей койгондон кийин Австралия деген ал бир аз болсо дагы цивилизацияга, мыйзамга, элдин адамдардын укугун коргогонго ыңгайлашкан өлкө. Ал цивилизациялык өлкө. Эл каршы болгон экен, биз туура эмес жолго түшүп алыптырбыз дегендей болуп, андан кийин ал компания ошол өзүнүн укуктарын алтынды иштетүүгө, алууга болгон укуктарын Кытай компаниясына сатыптыр. Кытай компаниясы ал жерден барып, биз алтынды казып алабыз деп жумуштарын, иштерин баштаганда, эл ошол жерден бүтүндөй бир атанын балдарындай болуп, бир үй бүлөнүн балдарындай болуп тикесинен тике туруп ошого каршы чыкканына күбө болуп социалдык тармактардан, фейсбуктан мага чакыруу келди. Ушул жерге келип биздин жагдайды угуп көрүп өзүңүздүн пикириңизди билдирип кетиңиз деген сыяктуу. Мен дайыма айтып келем, кайсы жерден чакыруу келген болсо мен калбайм, чакырбаган жерге өзүм басып барбайм. Чакыруу боюнча барып келдик, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кээ бир телекомпанияларда айтып атасыздар көрсөтпөйт деп, Бишкектеги сиздер деле көрсөтмөк эмессиздер. Могу жердеги баягы менчикпиз деген эгемендүүбүз деген телекомпаниялар силер да көрсөтө албайсыңар. Менин бүгүнкү пресс конференциямды дагы көрсөтө албайсыңар. Себеп силердин да кожоюнуңар бар. Силердин да кожоюнуңарда ит өлгөн. Кээ бир телекомпанияларды айтып атам мен. Алар дагы ушул эптеп септеп бүгүнкү баатыр ким кожоюну, ким Кыргызды коргойт ошол кожоюну. Тилекке каршы Кыргызстанда жалпы маданият, жалпы маалымат саясаты ушундай бир туңгуюкка келип калды. Кимдин акчасы болсо телекомпания ачат, кимдин акчасы болсо гезит чыгарат. Сөз ошонуку, чындык ошонуку. Ошол жерде мамлекеттик телекомпаниялардын баарынын жүргөнүнө карабастан
сиз туура айттыңыз, көрсөтө алган жок. Чындыкты бере алган жок. Себеп алардын баары ошол Кытай компаниясынын анча-мынча жуугунду ичкен бир жүгүрүктөр. Бул коркунучтуу маселе, бул аябай коркунучтуу. Баягы ошол майдан айыл өкмөтүнүн томпоюп чуркап жүргөндөрүн көрдүңүздөрбү Кытайдын алдында? Айлан айын Кудай сакта. Ошонтип жеген нанын курусун. Ошонтип томпоңдогон күнүң курусун сен. Жаш баладай чуркайт айлан айын. Көрдүңөрбү биз кандай деңгээлге жетип калдык? Ким тыйым берсе ошонун алдында чимирилип гана кетип баратат. Чимирилип. 100 килограммдан ашык салмагы бар экен, бирок чимирилгенин көрсөңүздөр, уук чимирилгендей чимирилет. Ай кайран акчанын күчү. Уят маселе бул. Уят. Ошол жерде чындыкты айтайын, эки ооз сөз пикир билдирейин деген аксакалдардын оозунан микрофонду жулак ачып, Кытайдын оозуна тосуп атат. Сен сүйлө деп. Мына кыргыздын намысы, ариети, уяты, кадыр баркы. Ошол жерде чечим кабыл алга деп сунуштадым. Эл жыйналгандан кийин бир сөзсүз түрдө чечим кабыл алыныш керек. Айылдык, майдан айылдык элдин тургундары кааласаңар бүтүндөй Кадамжай райондук деп чечим кабыл алга. Өзүңөр билгиле, элдик жыйынын чечими биз ал жердеки Шамбисайдакы алтынды кенин казып алууга каршыбыз. Болду, бир эле маселе. Казылбасын, экология бузулбасын, тоолор жарылбасын, ата бабалардын сөөктөрү козголбосун деген маселе. Ал көчүрүп кетиш керек экен ал айылды бир канча бир чакырым жерге. Себеп жардыруу жолу менен, ачык жол менен алабыз деп атат. Бирөө айтат 7800 килограмм алтын бар экен деп, 7 тонна 800 килограмм. Бирөө айтат 15 тонна бар экен деп. А кээ бир изилдөөлөргө караганда 40 тоннага чейин алтын бар деген сөз. Шарты кыргызды муун тура турган шарт бул. Эгерде ал жерде макул 15 тонна алтын чыгат десек, анын баасы бир 300 миллион доллардын тегерегиндеги акча болот экен. А кыргызга эмне кылып коюп атат алар? Жергиликтүү жергиликтүү 600 миллион доллар, жергиликтүү айылга 40 миллион сом берет экен. 40 миллион сом жылына 8 миллион сомдон которуп 5 жылдын ичинде 40 миллион сом берет экен. А кыргыз өкмөтүнө 160 миллион төгөт экен. Экөөнү бириктирсең 200 миллион сом болот экен. 200 миллион сомду бөлсөң бүгүнкү күндөгү курс менен канча миллион доллар болот? 3 миллион доллардын тегереги болот. 600 миллион долларлык макул, эң аз дегенде 300 миллион доллар болсун, эки эсе аз болсо 300 миллион доллар чыга турган жерге 3 миллион долларды төгүп коюп калганын көтөрүп кете бер деген сөз бул. Кайсы кыргыз чечим кабыл алды ушуну? Булай кыргыз ойлонсоңорчу, кичине ойлонсоңор, жалдырап эле карап турасыңар, көздөрүңөр бүлп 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 жанат, бирок түшүнбөйсүңөр кээ бир айтып аткан сөздөрдү. Мына ушундай кайдыгер болдук, ушундай караңгы болдук, ушундай майдаландык. Мен дагы бир жолу айтам, ошол жердеги чыккан энелерге, эжелерге, чыккан аксакалдарга ыраазычылык билдирем. Кудай сактасын, эртең бирси күнү кандай жолдор болот, ошол айылга 4 жолу улак чаптырып койсо макул болуп беребиби деген коркунучум бар. Бүгүн биз ушундай болуп калдык кыргыз. Улак чаптырып кой, 14 миң долларга кичинекей футбол ойной турган аянча куруп бер, анан калганыңды чоң атаңдын сөөгү менен көтөрүп кетсең да макулсуң. Токтойлу, эске келели дагы. Кыштын кыраан чилдесинде согунда ТЭЦ-де авария, миңдеген шаардыктарды жылуусуз калтырды. Ушул маселе жогорку кеңеште өкмөттө бир жума бою талкууланып, акыры депутаттык комиссия түзүлүмү болду. ТЭЦ-ди модернизациялоого кеткен 386 миллиондун дайын дарегин табуу боюнча ал депутаттык комиссия ошол акчанын сумманын дайын дарегин табат деп ишенесизби? Анан дагы ушуга эле удай өкмөттүк чиновниктер айтышты тарифтерди көтөрүү керек депчи. Сиздин оюңуз ушул жылуулуктан электр энергиясына болгон тарифтердин жогорулашы, кеч болсо муздак сууга тариф дагы көтөрүлдү, эми транспортко дагы көтөрүлөт деп бүгүн айтып атат. Негизи эле кыргызстандыктарды эмнеге алып барат? Кыргызстандыктар кайда кааласа ошол жака алып барат. Бул жолду кыргызстандыктар өздөрү тандап атат да. Болбогон акчаны шайлоодо алып алып ошол жака баратышат. Бара берсин.
Дагы да тереңирээк кетиш керек. Бая шайлоодо алган миң сом кайда алып барса ошо жака барат. Мына кайдыгерликтин түйү ошо алып барат деп атканым бул. Бүгүн мэрдин билдирүүсүн уктум, мен диктор эмес, мүмкүн да теледен чыккандай. Сен милдеттүүсүн чыгууга. Элде, шаарда түзүлгөн кырдаалды сен маалымат берүүгө милдеттүүсүн, ошон үчүн айлык алып атасың. Сени диктор кылып эч ким албайт. Барам десең да албайт. Себеп Кыргызстан деген сөздү жазганды билбейсиң сен. Диктор болуш үчүн сабаттуу болуш керек. Так сүйлөш керек, тилиңди жутуп албай. Жок дегенде өзүңдүн мамлекетиңдин аталышын так жазышың керек. Аны кемсинткендей кылып мен диктор эмесмин деп. Диктор болуш колдон келбейт анын. Экинчиден мына ушундай кырдаал түзүлдү. Оор кырдаал түзүлдү. Биз баарыбыз көрүп аттык, угуп аттык, окуп аттык. Айрыкча ооруканаларда, бала бакчаларда. Бирок нааразычылык билдирген элди көргөн жокмун мен. Ушуга да разыбыз. Ушуга да шүгүр. Бая мен башында айткандай. Менин үйүмө тийбесе болду. Комиссия түзүлдү. Мен өткөндө эле айттым эле, ар кандай ишти жакшынакай кылып, маданияттуу түрдө жаап коем десең, комиссия түз. Бизде Кыргызстанда комиссия эч качан эч бир маселенин түйүнө чыккан эмес. Учактын кулашы боюнча комиссия түздү, чыктыбы? Ал эмес, эл тарабынан жыйналып берилген 110 миллионго жакын акча кандай бөлүнгөнүн чыга алган жок. Өкмөттүн куржунунан эмес, эл жыйнаган акча кандай бөлүндү? Ал жерге 110 миллион сомго 27 үй эмес, канча квартиралуу үй куруп койсо болот? Эмне болду? Кайда кетти? Мегакомдун сатылышы боюнча комиссия түзүлгөн, чечтиби? Батукаевди чыгарып жибергендер боюнча комиссия түзүлгөн, чечтиби? Бирөө отурдубу? Бирөө жоопкерчилик тарттыбы? Бизде Кыргызстанда эмне боюнча комиссия түзүлгөн жок? Кана чечим, кана жыйынтык? Ким кандай жыйынтыкка келди? Комиссия түзөбүз деген нерсенин өзү бул болбогон нерсе. Комиссия түзөбүз деген демек Кыргызстанда мыйзам иштебейт деген сөз. ТЭЦтеги кырдаал боюнча комиссия түзүп, аны иликтөөнүн деле кажети жок. Түзсө жогорку кеңеш тарабынан эмес, мамлекеттик комиссия түзүлүш керек дагы, адистердин ичинен түзүлүшү керек тилекке каршы. 386 миллион доллар деген бул эбегейсиз чоң акча. Мына кече Ростовто Владимир Путин жаңы аэропорт ачты. Көрдүңөрбү? Кандай аэропорт экен? Ким көрдү? Айткылачы кыргыздар. Ушундайбыз да. Ушундайбыз. Эч ким көргөн жок, уккан жок, билген жок. 200 миллион долларга жетпеген акча менен аэропорт курулуптур. Эң дүйнөдөгү заманбап аэропорт. А биз 4 буу казанын алмаштырыптырбыз. 386 миллионго. Мына караңыздар, Душанбедеги курулган жаңы ТЭЦти карагыла, ТЭЦ 2 Душанбе 2. 400 мегаватт. Биздики ошондой модернизация кылгандан кийин 300 мегаваттка чыгалдык деп жар салып атат дүйнөгө. 400 мегаваттык жаңы ТЭЦ фундамент пайдубалынан башталып бүткөрүлгөнгө чейин 349 миллион доллар болуп атат. Душанбе 2. Фергана ТЭЦин карагыла. Модернизация болду. Анын дагы кубаттуулугу 400 мегаватт. Канчага? 70 миллионго жетпеген, кечиресиздер. 52 миллиондун тегерегиндеги доллар менен модернизация болду. Мына ошо мен айтып аткан жерлердин баардыгында эки эле мамлекеттин компаниясы жасады. Бири итальянский компания Ереванды жасады. А Душанбедеги компанияны ушул Кытайдын компаниясы жасады. А Ферганадагы ТЭЦти модернизация кылган Япон. Болгондо дагы япондордун келгиле ойлонолу. Грант менен.
Bekir degen söz bu. Japonlardın teknolojisinin kanday aldığa getkendigin görsötüp koyu üçün uşul ile megavattı, 400 megavattıktı. Emni deşiñizler kerek em? Dağı Madumaров jaman mı? Hazır ızıldap çıkat. Facebook'tan ızıldap çıkat janağı. Joğun diçip oturgandar. Özün emne kılıp koydun ele, başta nege aytpadın ele, tigintin ele. Biz közüzdü mında genenirek açalıç. Bizdi tuğra emes jolgo baştap koyup, ar kanday kızıçulardın başını çıkarıp koyup, negizgi biz baratkan göçtü, degişi alıp baratkan göçtü. Tuğra emes göç baratkanın bilbey atabız biz. Ar kanday tuğra emes jaktarga grup koyup atat köngülümüzdü. Bir önün yübileyin ötköre koyup, bir yerde sportif oyunda sport oyunlarını ötköre koyup, da biz getip kalıp atabız uşu jakı. Oşondıktan мынал Бишкектеги Бишкек жылуулук борборундагы болгон окуя бүтүндөй коррупциялашкан системанын жүзүн көрсөтүп атат. Эч ким эч кимди коррупцияга ала албайт. Эч ким эч кимди жазага тарта албайт. Себеп бардыгынын идиши бир. Бар ушул идиштен. Кечээ мына чочуп кетип өкмөттүн жетекчиси айтып атпайбы? Кыргыз бажысында мондай башаламандыктар бар экен деп. Эй, бул бажы түзүлгөндөн бери эле какшап келаткан сөз кой бул. Bağcı kızmatı tüzülgönden berki gelatkan söz. Ne degen jıyıntıkka gelsek bolat? Mana korrupsiya boyunca. Başta uşunça milyon tüşkön eken, azır uşunça milyon tüştü dep atat. Başta kim ele? Mamlekettin jetekçisi jönde söz ket bartabı, je ökmöt jetekçisi jönde söz ket bartabı. Bağcı kızmatı kimge başıyet? Hükümet yetekçisinimiz mamleket yetekçisine başlıyor. Demek mamleket yetekçisinin bir akurdan cem cep gelişken degen sözlük iş aytsak bolobu? Hiç kayda, hiç kanday biznes jasabagan kişiler milyoner bolup ketkenden kiyin, je dollar boy milyarder bolgondon kiyin kanday degen çeçimge gelişimiz gerek. Biz daim aytıp geldik koşul malumatlarda. Kıtay mınday malumat berip atat. 4 milyard 600 milyon dolar 4 milyard 200 milyon dolar ayırma çıkıp atat. Kırgız menen Kıtay'ın ortosundagı ayırmadan. Al kayda ketip atat degen maseleni sizler basması malumat karajatları sayasatçılar koyup kelbedik bile. Bugün emi Sapar İsakov aytkan bolsa çuk çıkıp atat da kokuy uşunday turbayı dep. Biz aytıp öyle geldik bunu. Bırak bir özgöçölügü var. Hükmöttün jetekçisinin özünün oğuzu menen özünün moynunu algandığı. Demek bu yerde baştaki bağcı kızmatkerleri kanday iştep geldi, bunu jöngö salış gerek. Jöngö salabı degen soru verseñizler, men jok dep 3 yolu ilep belgesin koyup koyam. Salbayt. Sebep korbaşlar özleri var başında. TEC boyunca uşunday menin pikirim. Ötkönde dagı aytım, oşon üçün kıskarak aytım. Tarif emi biz tangalıştı okuya da bu. Oşal 386 milyonga bayağı bir cöğüttün Orıs'tan karıs, o bir Orıs'tın cöğüttün karıs surap gelgenini okudunuzlar değil mi? Ayt odat da bir cigit gelip bir ödünüz karıs surap odat da siz bana bir son verip durunuz ki 2 yılga çeyin dese makul bürok bir nese verişin gerek deyit de barımtağa. Barımtağa emnesini beret kolunda jalgız baltası olup. Балтасын таштап кетсе, кетерде айтат. Жөнеле бербейм, кийинкисинде 2 сом кылып кайтарышың керек. 1 жылдан кийин десе, ага да макул болот да байкуш. 1 сомду алып кетип барса, токтой тур. Кийинки жылы 2 сом төлөш сага кыйын болуп калат. Азыр 1 сомду төлөп койбойсуң бу. Кийин 1 сом эле төлөйсүн десе, ага да макул болуп берип кетет дагы, жолдо кетип барса ойлонот. Акча да жок. Балта да жок. Кийинки жылга 1 сом карыз дагы. Мына кыргыз бүгүн ушундайбыз. Жылылык борборубуз да жок. 386 миллион доллар дагы жок. И дагы биз 386 миллион доллар төлөйбүз. 150 Кытай отуруп алыптыр, көрдүңүздөр. Бүт Кытайча жазып алыптыр алдына. Муну биз башта мамлекет катары, эгемен мамлекет катары стратегиялык объект деп 24 сааттык кароолда турган объект бул.
24 саат күзөттө турган объект. Ага 150 киши башка жактан бөтөн өлкөдө. Эгер де бизге эч нерсе кылуунун кажети жок. Ошол дагы иштеп аткан эки буу казанды бүтүрсө эле Бишкек бүттү. Бул не деген бийлик? Бул не деген партия бул? Не деген фракция? Не деген президент ал? Ой жүгүртүп атасыздарбы? Мен кээде өзүм чочуп кетем, мен айтып атканымды түшүнбөй атат го дегендей кылып. Силер түшүнүп атасыздарбы мен айтканды? Көзүңөрдөн эч нерсе байкалбайт го мындай. Кайдыгерлик. Эмнеси бар экен дегендей. Ал жылуулук борбору, электростанциялар, гестер Бишкектин жогору жагындагы эки суу топтому бар, билесиздер, Бишкекти таза суу менен камсыз кылган. Мына ушулар 24 саат күзөттө турган объектлер. Булар аскердик объектлер. Башты чайкап коебуз. Түшүнбөдүк, бирок башты чайкап коюп атабыз. Эгерде ошол суу көлмөлөргө 1 килограмм балекет таштап койсо, бүтүндөй Бишкекти тынчыйт. Түшүнүү кыйын болуп калды да. Ошон үчүн кээ бир сөздөрдү айтканда сен эки эсе кыйналып кеткениң түшүнбөйт да, түшүнбөй атат эмне болуп атканын. Тарифтер боюнча эми ошол 386 миллиондун жемейдин алмайдын бермейи бар. Аны төлөш керек да. Кантип төлөйт? Ким төлөйт? Ошол комиссияга мен бүгүн эле айтып коем. Эч качан алар түбүнө жетпейт, таба да албайт. Эң катуу күнө жазага тарта турганы ким болот билесиздерби? Ошол жердеги насос болот. Ошону жазага тартат, чыгарып ыргытып берет дагы. Кутулат ошону менен. Насоста таңын көрө, насос ушу иштебей коюп. Тарифтерди эбегейсиз түрдө көтөрүп аткандыгы, эми муздак суу жылуу сууга макул, эми жылуулук керек экен. Муздак сууга эмне үчүн көтөрүп атканы ошол насостун кесепети да, насос жакшы тартпай атат да, жетпей атат. Жаңы насос коюш керек, бир 100 миллиондун тегерегиндеги. Аны издеш керек. Жок андай насос, бирок табыш керек да ошондой. Карызга алып коюп, кийин суу ичкендер төлөп берер. Бул уят маселе, туугандар. Күлкү менен, бирок өтө уят маселе. Бүгүнкү күндө көтөргөндөн кийинки тарифти эмес, бүгүнкү тарифти төлөп бере турган адамдардын жагдайы жакшы эмес. Бирок эл үчүн жооп бербейин, биз төлөйбүз, төлөгөнгө макулбуз деп жаткан элге мен төлөй албайбыз деп айта албайм. Төлөйт экен, унчукпайт, төлөй берсин. Ушул көтөрүп атат кече шайлап берген өкмөтү. Ушулар тарифти барып көтөрүп берет деп кече жогорку кеңеште шайлап беришкен, көтөрө берсин. Эл үчүн жооп берип жүрүп биз да картайдык. Элди өзү да жооп берсин эми. Каалайсыңар көтөрүлүшүн? Отура бергиле. Аманбаев раматылык аксакалдын бир сөзү бар эле. Отурасыңбы деп сурайт эле. Отурамбысы? Мен да отурам деп коет эле. Ошол сыяктуу чыдап атасыңбы кыргыз? Мен да чыдап атам. Отура бер. Суроо барбы дагы? Азыр. Биринчилерден бересиң. Саламатчылык. Усман Али уулу Абдулжаппар. Туулган жерим Ишка Кыргызбек Коркуттун туулган жери. Окуган жерим Кыргыз Улуттук Университет. Адиштеген социалдык кызмат. Экинчи курста окуймун. Мен тарых илимине эки түзмөн киргизейин деп жатам. Ал түзмөлөр ак анан кара деген түзмө. Кара деген кара түзмөсүнө мамлекеттин кызыкчылыгынан өзүнүн кызыкчылыгын жогору койгондор кирет. Ал эми болсо ак түзмөсүнө болсо өзүнүн кызыкчылыгынан мамлекеттин кызыкчылыгын жогору койгондор кирет. Бар бекен ошондойлор? Киргизейин деп жатам. Суроо берчи мага иним. Суроо бер. Кара тизмесине киргизем деп чарчайсың, жашың жетпейт ага. Ак тизмесине күндүзү чырак менен издеп табышың кыйын болот. Болду. Башка көз карашым жок. Бизде айтылат кыргыз элинде. Койчу көп болсо койгон мөлөт дейт. Биз
бизде депутаттар көп негизи. Ошо депутаттарыбыздын саны кантип азайтсак болот? Деги эле 120 депутатты эл багып атат. Биздин эшибизден айлык алат чакалар. Биз 40 50 ушулар деп иштеп, налог төлөп, башка кылып, мындай бүтмөй болдук да. Жолун айтсаңыз, биз ошого карап иш жасасак. Мына жолу. Мына жолунда жүрөбүз. Маша. Мисал үчүн 100 000 колдоп атабыз. 100 000ды 20га бөлсөк, 20га бөлсөк 2 000ден тиет экен. А 20ны 7 область бар. Бишкек менен 8, Москва менен 9, 10го бөлсөк 2 000ден бөлүнөт экен. 2 000. Москваны Кыргызстанга кошуп алдыңызбы? Жок, эми ал жакта бар да бизде. Жок, мен макул эмесмин деген бар да. А ар бир адам 15ден эле чогултка мыса 100 000 чогулат экен бизде. Кайда ошол 15 киши? 15ден эле. Мисалы үчүн менин эле 15 тууган эмес, менде көп тууган. Ошону биз жакшыдан комиссия түзүп, жакшылап карасак, комиссияны жогорку кеңеш түзөт. Биз жөн эле иштейли, элдик болуп эле иштейли. Сиз кенде ал иш эме деле эмес, проблема деле эмес да. Мисалы үчүн азыр айтып атасыз, майданда 300 000 адам дотас. Ошол жерге барсак эле жөн эле 100 000, 200 000 кол чогултуп келет экен. 300 000 киши суу ичет экен деп атам мен. А майданга жыйналган мен түшүнүп атам. Түшүнүп атам. Мен түшүнүп атам. Атыңыз ким? Оксана. Оксана? Оксана болсо керек, э? Оксана деп эле айтыңызчы. Оксана деп коюңуз, жакшы тилек менен. Ушундай болсун. Отура бериңиз, рахмат. Мен жанагы сүйлөгөн сөздүн баары ушунда кайдыгерлик деп айтып атканым сөз. Кайдыгерлик. Эгер ушул 120 депутат көптүк кылат деп 8 жылдан бери айтып келе атам. 90 депутат да көптүк кылат. Биздин Кыргыз Республикасына ары барсаң 60, бери келсең 45 депутат жетиштүү. Башка депутаттын кажети жок бизге. Баягы болуп шапкасына батпай калган, уялып жүргөн кишилердин баардыгын ошол уялып аткан эл багып атат. Ал эмне кандай деп ойлойт? Ошол маршруткадан, тиги маршруткадан түшүп, тиги маршруткадан дегенде ал эмне кой жүктөп бараткан маршруткабы? Же эмне мал жүктөгөн маршруткабы? Ошол шапкесине батпай аткан депутатка окшогон эле эл. Ошол элдин добушу менен ошол жерде отурат. Бул уят эмес, маскарасын чыгарды мына ал азыр. Мен уялам дейт. Сен уял, тез жарылып кетип эл тоңуп атканына уял. Сен уял 386 миллион долларга 4 буу казанды алмаштырганга уял. Сен уял каракчыны кызыл килемге салып самолетко узатканына уял. Сен уял ошол комтордун үстүндөгү бүт бардык мөңгүлөрдүн жардырып атканына уял. Сен уял бүгүн Кыргызстан ушундай абалга кептелип калганда 800 миллион доллар сарптаган парламент үчүн уял. Сен уял 70 миң 80 миңден айлык алып мугалимдерге 5 миңден бергенин дагы 1000 сомдон кармап калгандан уял. Сен уял балдарын бала бакчага бере албай Дордой базарына, Ош базарына балдарын колтугуна кысып алып отурган карындаштарыңды көргөндө уял, кыздарыңды көргөндө уял. Сен уял Кыргызстанда нан таппай бүтүндөй дүйнөнү кыдырып кеткен 1 миллионго жакын кыргыздын сыртта жүргөнүнө уял. Эмнесине уяласың? Мына ушул жагдайлардын баарын жөнгө салыш үчүн 300 000 кол топтосок биз да ойлоп тапкан жокпуз. Ошол конституциянын талабы боюнча конституцияны өзгөртүүгө элдин демилгеси катарында кабыл алууга милдеттүү алар. Биз ошо конституцияда жазабыз анан. Жогорку кеңеш 45 депутаттан турат. Кыргыз Республикасында өкмөт деген болбойт. Бүткүл эл тарабынан шайланган президент бир учурда аткаруу бийлигин жетектейт. Бардык жоопкерчиликти керт башы менен алат мойнуна. Депутаттар партиялык система менен шайланбайт. Ар бир шайлоо аймагында ар бир район өзүнө ишенген жигитин кызын шайлап берет. Партиялардын баары жерге кирсин. Кыргыз ансызда бөлүнүп келгенбиз, эми бүттүк бөлүнүп. Мына кече таш көмүрдү шаардан же болбосо бардык жергиликтүү шайлоо компанияларын карап көрүңүздөр, ар бир айылдан өздөрүнүн партиясы чыгып атат.
Суунун аркы бетиндеги партия, суунун берки бетиндеги партия. 80-чи жылы мектепти бүтүргөн партия, 85-чи жылдары бүтүргөндөрдүн партиясы. Ой, кыргыз, токтойлу, кой. Кой, токтойлу. Мына ушунун баарына макул болсоңуздар, кол коюп бериңиздер деп кол жыйнап атабыз, бирок Кыргызстандын ичине караганда, Кыргызстандын сыртындагы убактылуу иштеп жүргөн азаматтарга мен рахмат айтам. Мына Бишкекте отуруп алып айтып атабыз, москвалыктар маселебизди чечип берсин деп. А сен эмне кылып атасың? Москвада Кудайга шүгүр 30 миңден ашык киши кол жыйнады. Кыргызстанда канча жыйнадык? Мына жерде отурган баш ийкеп туура-туура деп аткандардын өзүңөр 10 кишиге кол койдуруп берген жоксуңар. А жалаң гана Facebook'тан гана интернет баатырлары бар. Мен колдойм, аягына чейин туруң. Сен укта, мен турайын. Эгер де ушул социалдык тармактардагылардын колдойм дегендердин баардыгы сиз айткандай Аксан эжеке сиз айткандай кылып 20 кишиге эле кол койтуруп берсе бүгүн 300 миң жыйналмак. Интернетти карасаң бүт эле баатыр. Манастын сүрөтүн коюп алып чыгат, жолборсун сүрөтүн, арстандын сүрөтүн. Баягы да үйдө баатыр жоодо жок деген. Өзүңдүн жүзүңдү көрсөтчү мындай. Ким кимсин сен? А колдосоң канча кишиге кол койтуруп алып келдиң? Ошол колдоп аткан азаматтарга, кол жыйнап аткан азаматтарга, жигиттерге, кыздарга мына Facebook'тан ошо сыртта жүргөндөр аябай активдүү түрдө жазышат мага. Ошо барып келишти, Москвага барып жолугуп келгендер айтат, колдору көгөрүп калган, жумуштан чыгып алып чуркап жүрүшөт дейт. Ушуга кол коюп бериңиз деп. Себеп биздин Кыргызстандагы кадырга алар көбүрөөк жетет. А биз жүрөбүз, кайсы жерде той болот экен, бүгүн чайга ким чакырат экен? Аксана эжеке, макулсузбу? Макул эмесмин, конечно. Кол чогултуп жүрдүм мен да кече. Элдер айтышты, бул деген кагаз жүзүндө эле калып кетет. Дегенде мен жерге кирейин дедим. Кагаз жүзүндө калбайт. Мен ушуну баштадым до конца аягына чыгам. Мен Ош базардан эле чогултуп коет экен, мындай жакшы кирсемчи. Барган эле адамым мен бунун баарына макул эмесмин деп кол коюп берет экен. Анын эч кыйын жери жок. Мен өзүм балдарыма чыгып айтам, болбосо токтоп коет, болчумун качан элечи. Сиз айткандай ушул баардык элибиз 20-дан 50-дөн чогултуп келгенде да азыр бул жерде канча кол болот болчу? Сиз айткандай баардык кайдыгер эместер көп экен да. Жакшы бир ураан болгондо бүткүл дүйнө пролетарлары бириккиле деп. Мен айткым келет да, мына ушул жакшы болгон макул, бардык макул эместер бириккилечи. Кайдыгер эмес жарандар бириккилечи. Бийлик эмне үчүн ушундай болуп күчөйт? Эмне үчүн кутурат бийлик? Элдин кайдыгерлигин билет. Элдин арамзалыгын билет. Элдин оомалыгын билет. Элдин мына жергиликтүү кеңешке шайлоолорду караңыздар. Балам партияга добуш бердик дейт. Ал партиянын мүчөсү ким десең билбейт. А партиянын жетекчиси ким экен десең да билбейт. А кимдер бар атат бул партиянын курамында десең тизмесинде билбейт. А кантип добуш бердиң? А кече шайлоо күнү 500 сомдон беришти. Анан ушундай эл менен биз каяка барабыз? Качан токтойбуз? Силер ушул жерде турган эле азаматтар, өзүңөрдүн классташыңарды, өзүңөрдүн айылдашыңарды, кошуналарыңарды, тууганыңарды, уругуңарды бураласыңарбы? Антип, мен алдасаңар да өзүңөрдү алдабагылачы. Буралбайсыңар. Буралбайсыңар себеп алардын дасторконуна бир сындырым нан салып бере албайсыңар. Ушундай. Чындыкты сүйлөйлү да, ачуу. Бул каттуу. Бул улуттук намысыбызга каттуу тиет. Бирок чындык ушул. Буралбайсың. Дагы суроо барбы? Азаттык радиосунда кат мен суроо. Соттор боюнча да айттыңыз, азыр ушул соттор улана берсе Кыргызстандагы саясий жагдай кайсы жакка оорушу мүмкүн? Биринчи суроо, экинчи суроо. Сооронбай Жээнбеков өз алдынча президент катары саясат жүргүзүп атабы сиздин байкооңузда? Же мурдагы президенттин анын айланасындагы кишилердин таасиринен чыга элекпи азырынча? Соттор ушундай жүрө берсеби, мындай жүрбөсөбү баардык элден көз каранды деп айтты минем. Баардык элден көз каранды.
Башта бир туура эмес адилетсиз сот чечим чыгарып койсо элдин үнү чыгат эле. Эл өзүнүн үнүн билдирет эле. Эл айтат эле. Бүгүнкү күндө айта турган эл барбы деп суроо койдум мен. Мына азаттык сиздер дагы башта бир жерден кыйшайган болсо аябай чуу салат элеңер. Туура? Азыр ошентелесиңерби? Анталбай калдык да. Азыр баланс деген бир нерсеге түк келип алдыңар да, баланс. Бул жагын айттык, бул жагын да айтып коёлу. Деп анан кичине анан бир жагын кошулуп ушундай болуп калдыңар да. Бардыгыбыз өзүбүздүн жараша, өзүбүздүн пейилибизге жараша болот. Бардык нерсе пейилибизге жараша. Ишенип койгула. Өзгөрүүнү каалайсызбы? Өзүң өзгөрүл. Макул эмессиңби? Күрөш. Макулсуңбу? Жатып бер. Ошондуктан эгер соттор мындан кийин дагы эл тарабынан эч кандай бир кандай десем бир үн чыкпаса, эл пикирин билдирбесе мындан да беш бетер болот. Азыркы сотко келип соттоп атыптыр. Эгер ушундай жол менен кете берсе үйүндө жатып эле чечим чыгарып коет. Сот жыйыны да болбойт. Мына азыр башта бардык сот жараяндарга киргенге укугуңар бар эле. Азыр кире албайсыңар. Тандап-тандап киргизет, туурабы? Ушундай да. Соттор башта бираз-бираз чочулайт эле. Элден чочулайт эле. Мыйзамдан чочулайт эле. Арият намыстан чочулайт эле. Бүгүнкү күндө менимче бир эле кишиден чочулап калды, калган эч кимден чочулабайт. Мына силерге сот саясий коррупциясы. Себеп ошол кызматка коет, ошол кызматтан алат. Бул эмне? Соттордун жүрүү турумун көзөмөлдөй турган комиссия деген бир баракет болуп калды. Сен туура эмес чүчкүрүп койдуң десе бүттү. Кетет ошол бойдо. Экинчиден экинчи сурооңуз. Сурамай Жээнбек кызданыңыз. Эми мен ал боюнча айта берип жалгыз эле Кыргызстанда жакпаган мен эле болуп калдым окшойт. Калганын баарыңар эле жагып аткандай эле түр көрүнөт. Мен сайланып турганда эмес, сайланганга чейин айтканмын. Ал өз алдынча саясат жүргүзгөн эмес, жүргүзө албайт, жүргүзбөйт. Жүргүзбөйт. Уруксат жок. Уруксат болмоюнча кыймылдабаган киши эч качан кыймылдай албайт. Эми кайра-кайра айта бергенден эмне ал өзгөрүп кетеби? Өзүңөр деле көрүп атасыңар, өзүңөр сезип атасыңар. Кадр саясатын да жүргүзө албайт, экономикалык саясатты мыйзам боюнча жүргүзө албайт. Чарба ишине кийлик киши албайт. Анан барып башка мамлекеттер менен сүйлөшүү жүргүзүп келип атат, эми аларга дагы таңдай да жаңы келген бирөөнүн барып чайды кандай куят экен ошону көрүп келеличи, өңү түсү кандай болду экен, туугандары менен кандай мамиле кылат экен деп айрыкча мен мына жеңелерим, аяштарым эч жаның артын чыбайт го, барып көзүңөр менен көрүп бир пиала чай ичип келгенче бир кандай экен, кандай болду экен деп кызыгуу да. Ошол кызыгуу максатында бир бир жактарга чакырып коюп аткан болушу мүмкүн. Бирок анын тышкы саясатты же болбосо ички саясатты, экономикалык жагдайды себеп ар кандай келишим бул экономикага байланыштуу келишим болот. Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда, Өзбекстан, Казакстан, Россиянын ортосундагы бардык мамиле аласа бересе соода сатык маселеси болот. Ал экономикалык жагдайларга тиешеси жок болгон киши менен алар кантип келишим түзөт? Элестетип атасыздарбы мен айтканды, түшүнүп атасыздарбы? Мен мындай жөн айтып түшүндүрөйүн анда. Бирөөңөрдү мисал келтирем да капа болбогула азыр. Мына сиз аба. Бир тууганыңыздын үйүнө бардыңыз дагы бир маселе койду да сизге. Быйыл мага бир карыз берип тур, күздө анан кайтарып берем десе сиз ичип отурган чайынын алдында жок дебейсиз да. Куу жооп бересиз да. Мейлим караштыралы, караштырып көрөлү. Караштырып көрөлү деп аткан сөзүңүздү моно жеринде байбичеңиз турат да.
Туура. Ой, рахмат, айланайын аба. Миңге чыгын. Мына биринчи жолу көрдүм туура деген сөздү. Байбичеңиз турат. Сизго бергиңиз келип атат. Бирок пул. Пул каякта? Сандыкта. Сандыктын ачкычы кимде? Байбичеңиздин чачында. Туурабы? Ай рахмат. Бүгүн Кыргызстандын президентинин жагдайы ушундай. Сүйлөй берет. Бирок ачкыч кимде? Өкмөттө. Бир чакырат, эки чакырат, андан кийин чакырбай калат. Болду, бүттү, түшүнүктүү болот. Биз менен эч ким эсептешпей калат. Себеп ал киши эч кандай маселе чечпейт деп. Бир куюм чайын ичти, көрдү, сүйлөштү, кандай сүйлөйт, кандай кийинет, кандай жүрөт. Андан кийин бүттү, таңсыгы тарайт да. Күндө эле келип чай иче бере беле. Түшүнүктүү болдубу? Жагдайыбыз ушундай. Бериңиз, бериңиз. Мен мынау Кыргызстандагы бийликтегилерди, ушуну сиздерге окшогон күчтүү саясатчылар биригип алып, ушу бийликтегилерди бир партиянын колуна топтолуп калган бийликти ооздуктоого кандай жол коет дегендик суроом бар да. Экинчи анан бул ном сыйлык боюнча. Бул ном, бул генерал деген номдор бул басып кетти го Кыргызстанды. Уякта илгери дүйнөнү дүңгүрөтөм деген анау Гитлер дагы эплейтер боюнча өтүп кеттир өмүр бою. Ошону эл бүт полководецтери берсеам качыптыр өзү албайм деп. Мен тактымды өмөсүм деп. Анан үчүнчүсү мынал кызмат боюнча. Бул кызматта жакшы иштеп аткан кадрларды булар алат. Көчөдө севичке сатып жүргөн же бирөөнү тумшугун жара койгон чоң мышыктындарды апарып коюп коюп атат. Бул эмне деген? Бул Кыргызстанды аяка барат. Ушуну сизге окшогон саясатчылар биригип Кыргызстанда көп да сизге окшогон күчтүү саясатчылар. Сиз ошолордон макул, мен айтпайын. Сиз ошолордон үчөөн атаңчы мага. Үчөөн атаңчы ким менен? Ушу кыйын саясатчылардан үчөөн атаң. Эң биринчиде сиз деп атайм мен өзүм. Атай бериң, үчөөн атаң менден башка. Көрдүңүзбү? Бүктүбек Абдулдаев окшогон күчтүү саясатчылар бар. Көп да. Эми кече анау Жолдошбаевдин, Камчыбек Жолдошбаевдин сүйлөгөн сөзүнүн мына немеден телевизордон уктум ошону. Ой, өзү депутат эмес, өзү алиги депутаттын жардамчысы маршруткадан көрүп алып ошо уялганмыш үч киши. Мен уялып бүттүм дейт ушунда. Буну дүйнө жүзүндө уксам эмне дейт, бул маскара кылат. Эми андан башкасын деле угуп атат. Бүттүбү? Рахмат. Мына бизди илгери партиянын мына кызматка аларда көп электер өткөрүп, мен партиянын кызматкерин өзүм. Ошол айланайын, ошондо зорго жетет элем. Көп кадрларды ушинтип кандайдыра. Ана кызматтан алып койсо, кудай айланайын деп бир эки чай үйдө жатат эле ушин. Дүм түшүп эле. Бирдекем чыгып кетпесе экен ушинда бала болуп. Жетекчилерди алсалар биринчи. Анан ушундай бир кемчиликтер көп болгон. Айрыкча мен мына ном менен генералдарга айран алам да. Бул тек эле ном президенттин колунан ном албаган эч ким калган жок. Экөөбүздөн башка. Экөөбүз калдык. Рахмат аксакал, рахмат. Жанагы бирикпейсиңерби, чогулбайсыңарбы дегенде эми күчтүү саясатчы көп. Күчтүү саясатчы көп сиз айтып аткандай. Бирок саясатчы күчтүү эле болбостон, саясатчы эрктүү да болуш керек. Саясатчы эр жүрөк болуш керек да. Анан напси дегенден алысыраак болуш керек. Биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам туулганда шайтандардын чоң иблиске келип, шайтандар кабар берет да, жаңы пайгамбар жибериптир жараткан Алла. Ушундай күчтүү деп айтат десе, анын үммөттөрү деген анын жолдоочулары, анын аркасындан сүннөтүн кармап жүргөндөр, биз сиздер менен Алла насип болса үммөтүбүз деп жүрөбүз. Ошолор күчтүү болот экен десе, иблис билесизби эмне деп айткан? Дүнүйөгө кызыгабы экен деген.
кызыгат экен десе андакы жалат болбогула деген. Дүйнөгө кызыккан эле болсо аны мен өзүмө каратып алам деген экен иблис. Алейхина ала. Ошол сыяктуу саясатчы дүйнөгө кызыгабы экен? Дүйнөгө кызыккан эле болсо менин жанымда турушу кыйын анын. Аны ар кандай жолдор менен арбап алып кетет. Аны шайлоолорду көрүп атасыңар өзүңөр. Оң жагынан, сол жагынан, ар жагынан, бир жагынан жулмалап тартып алып кетип калат. Мына ушундай ба, кыскача эле жооп берейин сизге. Башка суроого жооп, биринчи бирден бери өткөн, экинчи жолкулар кийин калбай калганда. Барбы суроо? Анда Аксана. Эжеке келиңиз. Экинчи жолу суроо атасыз. Түкүргөнгө айып салабыз. Биринчи түкүргөнгө 500 сом, экинчиге 1000 сом, ошентип 10000 деп чейин салат. Эптеп эле элдерден акча алмайбыз. Ал эмнеге атып түкүрүшөт десе, алар кургак учук менен ооруйт, буну менен ооруп, бири бирибизге жугат дейт. Ал мен 2016 жылы Сос Арматтан окуганмын. Бизде лучка салат ба, онкологиялык эмеле луч аппараты 86 жылы келген экен. Мен туулган жылы 32 жыл болуптур. 32 жылдан бери байкуш иштей берип, наоборот иштеп калыптыр. А биздин элдерди онкологияда ооруган адамдарыбызды барып лучка жөнөтөт экен, түшүп келгиле. Ал просто биздин адамдарды алдайт экен да. Алар түшөт, орусун күйгүзбөйт, ал нур мененчи, наоборот кайра көбөйтөт экен. Менин биринчи күйөөм ошо онкологияда жатып өлгөн, лучка жөнөткөн. Ал деген иштебейт экен. Андан көрө келдим деги алдайт. Ушул биздин чоңдордо акча жокпу? Бир аппарат алып койгонго. Суроо берсеңиз мага. Ошол аппаратыбыз иштебейт экен, жок экен 32 жылдан бери. Мындай кылалы эжекелер, агалар, айланайындар, туугандар. Келгилечи, мамлекеттик деңгээлде суроону коелучу. Эми бекешип түкүргөнгө айып салам десем, бекештин деңгээлин түшүрбөңүзчү мени. Түшүрбөгүлөчү садакаларым мен. Ал бала чүчкүргөнгө да салсын. Каалайбы сала берсин. Ошол СДПКнын ишенген депутаттарынын бири ошол азыр. Эми ар бири өзүнүн деңгээлине жараша маселе көтөрөт да. Анан ушундай деп атат деп менин алдымда айтып отурганыңыздын өзү уят магачы. Буга кандай карайсыз деп, кандай карайм? Сиз кандай карасаңыз ошондой карайм. Жанакы онкология боюнча эле эмес. Биз айтып атпайбызбы? Ошол алган караңыздарчы, мына Бишкек Ош жолу, Жалабат жолуна айталы, альтернативалык жол деген канча миллион доллар кетти ошого. Эмне болду? Кандай болду? Жол бүттүбү? Курулдубу? Бизди мына Бишкек менен Оштун жолун караңыздар. Ким жүрүп атат машина менен? 40 тонна, 50 тонналык солярка, бензин жүктөгөндөрдүн баардыгы ушул жол менен жүрүп, жолдун кебетесин көрүп атасыздар го. Эмне деген акчага бүткөн ушул? Эгер Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасы ачылып калды деп калпагын көккө ыргытып кубанып аткан азаматтар барып бир келишимге кол коюп келбейби? Эмне деген келишим ал? Ушул башта союздун мезгилинде жүрүп турган темир жолун калыбына келтирели деп келишимге кол койсо эмне болот? Ошол күйүүчү майлар дагы, башкалары дагы, жүктөр дагы темир жол менен кеткен болсо жолубуз аман калат го. Өткөн 11 айдын ичинде 900 киши каза болду го жол кырсыгынан. 900 киши 11 айдын жыйынтыгы менен. 15 жылдык афган согушунда 169 киши каза болсо биз 11 ай тынчтык гүлдөп аткан, жыргап аткан, май күл, сүт көл болуп аткан мезгилде 900 кишибиз каза болуп атат го. Тек жол кырсыгын айтып атам мен. Ооруну айткан жокмун. Бири бирин сайып өлтүргөндөрдү айткан жокмун. Өзүн өзү асып алгандарды айткан жокмун. Тек жол кырсыгынан каза болгондор 900. Ошол темир жолду ачып койгон болсо ошого келишим койду десе биздин Кыргызстанга да бир аз пайдалуу болуптур деп биз да кубанат элек го. Жалаң башка мамлекеттин пайдасына чек араны ачып эмнесине кубанып атасыңар? Кемчонтой болду деп мен айтып атпаймынбы? Телебай тентектердин жасаган ушул болуп атпайбы? Түшүнбөй атат го. Эмне кимге пайдада, кимге зыян ал жолдун ачылганынан? Чек аранын ачылганы кимге пайда, кимге зыян? Мына кечээ Шамалды Сайда мен элдер менен жолугушуп келдим. Айтып атат, зыянын биз азыртадан баштап көрүп баштадык деп. Дагы алдыда көрөсүңөр.
Неге көтөрбөйсүңөр ушул маселени? Неге айтпайсыңар ушул маселени? Жаан үчүн дагы академияны бүтүрүш керекпи? Азыр мен ырдап аткан жокмун, энем. Айтып көрөйүн. Мына ушуга окшогон, ушул сыяктуу мамлекеттин кызыкчылыгын коргой турган маселелерге кол коюш керек, чакырып атат деп эле көтөрүп учуп бербестен. Неге барып атат? Бүтүн мамлекеттин президенттерин, эл башчыларын көрүп атабыз биз. Башка мамлекетке барса 15-20 келишимдерге кол коюп келишип атат. А биздики неге барып атат? Эки пиала чай ичкени барып атабы? Жок, момда маселе чечип келиптир десеңиздер, айтыңыздар мага. Мен жаңылышып аткандырмын мүмкүн. Ушул темир жол маселесин чече албайт анан эмнени чечет? Мына кече да биз машина менен келдик. Жол катар 30 тонналык 30 тонналык машиналар кетип баратат. Жолдон чыга албай Туашуунун кырында, Ала Белдин кырында турушат. Ал коопсуздукту ким жаратып атат? Канча машиналар кулап Нарындын суусуна түшүп атат? Не деген экология кетип баратат? Канчасы мына Баткен менен Оштун ортосундагы жол бүттү, Кудай берип калды ал жолду. 2 жылдан кийин барсаңар таппайсыңар ошол жолду. Ушундай темп менен кетип отурса. Анан өкмөткө кыларга иш жок дейт. Мына кыларга иш. Мына ушул акчалар канчалаган акча кетти, альтернативалык жол деген. Ошол кеткен акчага сиз айтып аткан жанагы атым өткүр жаман оору менен ооругандарды бир аз болсо дагы бөтөн жерге, бөтөн элге көз каранды кылбай, өзүбүздө дарыланганга жок дегенде химиотерапиясын өткөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүп койсо болобу эле? Болот эле. 386 миллион долларга ТЭЦ-ти оңдойбуз дебей, ошонун ордуна жаңы не деген мына Москвада ачылып атат, региондордо ачылып атат, жаңы перинатальный центрлер ачылып атат. 6 айлык 7 айлык балдарды аман алып калган, кече көрдүңүздөр Новосибирскиде не деген операциялар. Ошолордун баары 20-30-40 миллион доллардын тегерегинде курулуп атат. Айтканын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман дейт. Азыр кечиресиң, эжеке. 24 кеже келдим, жазым Масалиева. Азыр айттыңыз, бийлик президенттин колунда эмес, өкмөттүн премьер министр колунда. Бул анын баягы конституциядагы ыйгарым укуктарын чектелгендиктенби же өзүнүн бир мындай жеке өлкөнү башкаруу кудуретине жараша алабы? Эки жагынан тең. Анан экинчиси, азыр журналисттер миллиондогон доллар салынып атпайбы? Акча сом. Сооронбай Жээнбеков 5 миллион сомдон биздин агенттиктен ал 5 миллион сомду алуудан баш тартты. Сиз негизинен ушуга пикириңиз да, негизинен журналисттерге ушундай саясатчылар өзүн кадыр баркына миллиондогу баалап акча доллорун төрөп алат. Бул биринчиси ыйгарым укуктары боюнча эки себеби тең бар. Ошондой ыйгарым укуктары менен ушул көчтү улайм деп барган өзүнө рахмат. Билди да, окуду да, же окубады бул конституцияны? Бараарды окуду да. Окуса керек. Мүмкүн окугандыр. Мүмкүн Кудай билет. Экинчи жагынан адамдын өзүнөн дагы көз каранды. Бардык нерсени колуңуздарга салып бербейт эгер өзүңүздөр катуу аракет кылбасаңыздар. Бала ыйлабаса эмчек салбайт дейт. Эгерде өзү талап кылбаса, төрдө аксакал деп отургузуп койсо, ошого ыраазы болгон болсо, ушул ыраазычылык бойдон өтөт. Конституция боюнча дагы президенттин бардык ыйгарым укуктары чарбалык иштерге кийлигишүүгө, кадр саясатына кийлигишүүгө тыюу салынган. Берки досу билип турушуга барганда жакшы. Ар кандай себептерден улам да. Экинчи доолор боюнча эки тарабы бирдей. Бүгүнкү күндөгүдөй ээн баштык басма сөз каражаттарында болгон эмес. Бүгүнкүдөй ээн баштык. Бул эки тарабында колдонулуп атат. Бийликке жакпаган адамдарды не деген сөздөр менен каралап мамлекеттик телекомпаниялар иштеп атат. Не деген? Кудай өзү сактасын. КТРыңды кара, КТРдан иштеп кеткенсиз билесиз. ЛТРды кара. Баягы жеке менчик кожоюндары бар телекомпанияларды карагыла. Бүгүн Кыргыз Республикасында маданият саясаты жок. Информационная политика деп бул аябагандай чоң мамлекеттик маанилүү саясат бул.
Бүгүн жалпы бүтүндөй кыргыз журтун бир телекомпания бир жака буруп кете албайт, сүрүп кете албайт. Себеп эл ишенбейт эч нерсесине. Экинчисинен доолор боюнча сиздерден доону алып коюптур. Бул мындай ошол саясий коррупциянын дагы бир көрүнүшү. Ал сиздерге ишарат берди. Мына сиздерден алып коюп атам, эми мындан ары карай көзүңөрдү ачып жүргүлө. Мен сиздерге ушундай бир аябай боорукердик көрсөттүм, ушуну баалап койгула. Бул көзгө көрүнбөгөн коррупция. Эми силердин жетекчиңер анын атын укканда тик тура турган болот. Ошол эле учурда Карабековго окшогондор материал алып келсе баспагыла деп силерге буйрук берилди. Карындашым, макулсузбу? А мына. Эми мындан кийин сиздер эстүүрөөк болуп каласыңар. А киши жөнүндө сөз айтылып аткан болсо айланып өткөнгө милдеттүүсүздөр. Ошол эле учурда башка басма сөз каражаттарына ишарат. Карап көргүлө, эгерде ушундайга бара турган болсоңор, мен ушуга макулмун деген бир белги. Ал өзүнүн туура эместигин мен баягы башында айткан сот коррупциясынын кесепети ушул. Эгерде мага туура эмес саясат жүргүзсөңөр, сот колумда. Кандай кааласам ошондой кылып соттоп коем деп. Анын кадыры бар кошончолук экен да. Мадумаров деле андан жогорку кызматтарда, андан бийик кызматтарда жүргөн, менин кадыр баркымды анын кадыр баркына караганда бир 15-20 эсе азыраак баалайт да. Бизде канчалык кызматта бийигирээк турсаң, кадырың ошончолук көтөрүлөт. Соттордун чечими менен. А элдин арасында тескери. Ошондуктан аны мен өтө айкөлдүк кылды деп айткандан өтө алысмын. Сиздердин сайт менен ал кишинин ортосунда коррупциялык бир келишимге бардыңар. Бир келишимге барышты да. Экинчи эле сиздин атыңызды атаган болсок, тилибизге твиртке чыксын дегенге чейин бардыңар дагы анан кечирип койду да. Азыр кезек менен. Мейли, кыздын чачы. Социалдык тармактардан буга чейин ушул сиз менен маалыматтык жыйын өтөт дегенде окугандар мага жеке чыгынышты да, биз кантип түзөт эфирде суроо берсек болот деп. Анан түзөт эфир башталганда эле сурооңуздарды жазмаңыз, мен окуп берейин дедим. Ошол суроолорду окуп берип койсом. Мейли. Биринчи суроо аманат. Биринчи суроо неме деп айтты? Кара Көл шаардык депутаттарды шайлаганда бүтүн Кыргызстан эмне болду деп биринчи суроо берди. Анан экинчиси Биз Кара Көл шаардык кеңешине катышкан жокпуз. Кара Колду катышкан жокпуз, Кара Көлдү да катышкан жокпуз. Мен айтып атпаймынбы, бизде ким жергиликтүү эл, жигиттер, азаматтар, кыздар, биз ушул позицияга макулбуз, биз сиздерди колдойбуз деп уюшулуп чыкса, ошол жерге катышабыз. Анан башка жерге катышпайбыз, себеп ал жерге барып союз союп, эл жыйнап, концерт коюп, дискотека кыла турган партия эмеспиз биз. Мына дискотекаларды аябай бийлеген партия, бийлеткен талапкер дагы, ошону бийлеткен ырчылар дагы бүгүнкү күндө жок. Экинчи сурооңузду эмне дедиңиз? Кызмат. Мен өткөндө эле жооп бердим эле, билесиздерби? Бул анын мамлекет эмес, анын үйү эмес. Бул мамлекет кыргыз элиники, кыргыз элине таандык. Эгерде кайсы бир жерде жеке кишинин кызыкчылыгы үчүн эмес, бүтүндөй мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн боло турган болсо мага баары бир. Биз ансыз деле ошол кызматты кылып жүрүп атабыз. Азыр деле ошондой иштерде жүрүп атабыз. Тек гана жанагы кызмат менен биздин айырмабыз, алар айлык алат, биз айлык албайбыз. Алар мамлекеттин машинасын минип жүрөт, себеп троллейбус автобуста жүргөндөн уялат да. А биз ошол эле транспорт менен жүрүп атабыз. Мына мен көпчүлүк бишкектиктер билет. Троллейбус менен эле жүрөм, мен уялып кеткен жерим жок. Эртең бирсе күн мен да шапке сатып алсамбы? Жүрөм мен, эч ким эч нерсе деп айтпайт. Ошол гана айырмабыз. А болбосо мына кечээ Кадамжайдагы болгон окуяга биринчи кезекте жогорку кеңештин депутаттары барыш керек эле.
элдин өкүлү, эл жыйналып атат, элдин пикирин ук. Кел дагы, эгер эми үчүн бүгүн маалымат жыйын өткөрүп атам мен. Менин жогорку кеңештин трибунасына чыкпайм, чыга албайм. Ошол жерден жар салганга. Мен Кадамжай майдан элин алдында убада бердим. Чоң маалымат жыйын өткөрүп, сиздердин талабыңыздарды бүтүндөй элге жарыя кылып жеткирүүгө аракет кылабыз деп. Эгер де мен жогорку кеңеште трибунам болсо, мамдай кылып жыйнап отуруунун кажети жок. Ошондуктан жанагы чакырса барасызбы дегенде ал анын жеке менчик ишканасы эмес, бул акционердик коом эмес, же бир завод эмес. Элге пайдам тие турган жердин бардыгында мен кызмат иш кылганга даярмын. Эч кандай маселе жок. Бирок билесиздерби, момундай түзүлгөн кырдаалда, коррупцияланышкан кырдаалда алар менен иштешүү мүмкүн эмес. Же биротоло алар менен макул болуп кетишиң керек. Дагы бир маска таап, же болбосо ушундай эле болуп эркин жүргөн жакшы. Бул менин жеке суроом, кечээ Ысык Көл аймагында Ысык Көлдүктөргө атайын ушул бийликтегилер, акимдер болобу, кимиси болот, иши кылса элдерди чогултуп, эл менен жыйын өткөрөт экен дагы, ага деген айыл чарба министрлиги, ошол МГД барган окшойт, иши кылса министрликтер өкүлдөрү, министрлерди чакырыптыр да. Бул деген эми жер жерлердеги митингдерге альтернативный митинг сыяктуу сезилди да мен үчүн. Жок. Мен кабарым жок. Мен билесиздерби, мен бактылуу кишимин. Себеп жергиликтүү телеканалдардын бирөөсүнүн жергиликтүү маалымат каражаттарын таап эчен жыл болду, бир 10 жылдан ашып калды. Аларды көрсөтсөм, башка каналдар көрсөтөт да, ЛТР, КТР көрсөт, мен карабайм аларды. Мен деле көрбөйм, буну социалдык тармактарга алып калдым, атайын. Ысык Көлдүн эмеси ушул айлык мөлтү. Мен жакында барып келгем да, Жети Өгүз районуна барып келгенмин. Жети Өгүз районунда ошол жерде дагы элдин чакыруусу менен болгонбуз. Ал жерде дагы кайдыгер эмес, Тосор айылында. Тосор дал ошол Барсконго кеткен жолдун жээгинде да. Ошол жерде бир топ жаштар жыйналып суроолорду берген да. Анан ошол мен макул эмесминге кызыккандар болгон, мунул мөңгү маселеси боюнча кызыккандар болгон, ошонун улам уктабай кала дегендей суроо берилсе керек да, бир маселе коюлса керек, анан жыйналып башталса керек. Мына ушул деле менин чоң ишим да, туурабы? Ойготуп туруш керек да, улам ойготуп, жок дегенде ушундай шылтоо менен райондун, областтын жетекчилерин эл көрүп алышы керек да. Таанышып, сүйлөшүп, пикирин билип дегендей, көчөдөн көрсө тааныбайт да. Мына мал жигиттики анан кийин. Интересе Кыргызстанда оппозиционермин деген саясатчылар куугунтукка же кысымга кабылган айтып келе жатышат. Ошол эле учурда бийлик демократиялык принцип эрежелерди сактап жатканын жүйө келтирип айтып атышат да. Сиз Кыргызстандагы оппозициянын азыркы абалына кандай деп баа берет элеңиз? Бул биринчи суроо. Экинчиси, мына сиз өзүңүз да айтып калдыңыз, учурунда мамлекеттик бир катар жогорку кызматта жүрдүңүз, мамлекеттик камчы кызматына жүрдүңүз, жогорку кеңеште жетектедиңиз. Калыс пикир менен алып караганда сиз ошол ишмердүүлүгүңүзгө өзүңүз канааттанасызбы? Кайсы жактан? Атың ким? BBC Кыргыз кызматы Абдыбек. Мен канааттанбаймынбы, канааттанбаймынбы, аны эл чечиш керек, эл баалаш керек менин кызматымда. Мен жогорку кеңеште депутат болуп жүрүп, дагы бир жолу айтам. Мыйзам жазыш боюнча биз 3-4 эле депутат атаандашат элек. Депутаттын милдети эмне? Мыйзам жазыш. Туурабы? Ал кетмен чабыш эмес, завод куруш эмес, шагал төгүш эмес, ат чаптырыш эмес, топ ойнотуш эмес. Депутат өзүн эгер маданияттуу, адептүү, сабаттуу депутат болсо, ал мыйзам жазуу үчүн келет. Анан мыйзам эмне экенин билбей китеп окуган бирөөлөр келип алса, анан ар нерсеге башын уруп көрөт да. Биз мыйзам жазуу боюнча эрегишкенде Текебаев, Кадырбеков Ишенбай, Кубат Байболов, Адахан Мадумаров, биз ушул 4-5 эч кимди алдына салчу эмеспиз. Мен кызматымды эки эселеп актадым деп айта алам. Аны жогорку кеңеш айтып берет, кандай мыйзамдардын автору Мадумаров экендигин. Мамлекетчик катчы болуп турган кызматымда өзүмдү өзүм ыраазы болгон эки жагдайым бар. Биринчиси, Айтматов баштап кийин өтпөй калган, ошол Айтматовдун кезинде ишке ашпай калган эл аралык Ысык Көл кинофестивалі. Ушул жанданды эле, аябай сонун жанданды эле. Бул бир. Экинчиден жогорку кеңеш, жогорку окуу жайларга
ректорларды шайлоону жоготкомбуз. Мен аябай кубанам ушуга. Себеп ректор шайлайбыз деп жогорку окуу жайлар тытылып бүткөн. Ар бир этажда өздөрүнүн штабтарын түзүп алып кандидаттар. Жарашпайт шайлоо, жарашпайт. Анан ошол мугалимдер тарабынан шайланган ректор ошол мугалимдерди кантип талап кылып иштетет? Иштете албайт. Бул коррупцияга жол ачат. Гүлдөйт коррупция. Экинчи маселем айылдык өкмөттөрдү шайлоону токтоткон. Абдан кубанам ушуга. Азыр шайланбайт. Себеп алакандай айыл алтыга бөлүнүп бытчыты чыккан. Уруу уруу, көчө көчө, төмөнкү айыл, жогорку айыл бизге жарашпайт шайлоо. Айыл өкмөтүн шайлап алгандан кийин бүттү, ал эч кимге көз карансыз. Ошонун штабында иштеген 6-7 киши жердин мыктысын ошолор алат, суулуу жерди ошолор алат, баягы там сала турган тилкелерди ошолор алат. Коррупциянын гүлдөгөн жери болгон. Мен сыймыктанам, суктанам. Чечкиндүүлүк менен ушуга барганбыз. Жогорку кеңештин төрагасы болгон кезимде калп айтсам ишти барып текшертип алгыла. 6 айга жетпеген мезгилдин ичинде 38 миллион сом үнөмдөдүм. 38 миллион сом барып текшерткиле. Эмне кылдым мен? Кечки саат 8:00 кийин жогорку кеңештин депутаттарынын машиналарын гараждан чыгарбай койдум. Тойлорго, казинолорго, ресторандарга уялсаң дагы бусик менен бардым. Эгер 30 депутат Ысык Көлгө семинарга баратса, 30 депутат эмес, бир автобуска түшүп барасыңар дедим. Сүйлөшүп да кетесиңер, жакшы дагы болот. Мен 30 машинага май куйбайм, 30 айдоочуга командировка бербейм, сапар иш кагаздарын. 30 депутатты ташып бардым деп мен аларды жатаканага жаткырып, алардын тамагы менен жатаканасына төлөбөйм. 38 миллион сом. Жогорку кеңештин төрагасы сыртка чыкканда Манас аэропортунан узатканыңарды, тосуп алганыңарды токтоткула дедим. Жогорку кеңештин төрагасынын лимити менен депутаттын лимитин бирдей кылып койдум мен. Мен 6-чы базар күнү жогорку кеңештин машинасын колдонбой, төрага болсом дагы уялбай эле өзүмдүн машинамды минип чыгат элем. Шапкамды дагы түшүрбөйт элем, жөн эле ачык. Каалаган жериме балдарымды жетелеп барып, ашканага, кафелерге, чайканаларга барып чай ичет элем. Мени бирөө уруп кетет, атып кетет, батып кетет деген коркунуч жок эле. Эгер мен ошол кафеде отуруп чай ичип атсам, же көзүмө кара көз айнек тагып, же шапкамды түшүрүп отуруп ичпейт элем мен. Бардык келген кишилер учурашат эле. Мен сыймыктанам. Менден кийин кайсыл жогорку кеңештин төрагасы бардык жактан үнөмдөлүүгө алып барганбыз. Ошондо жогорку кеңештин депутаттары футболка кийип алып, танкетка кийип алып, джинсы кийип алып ишке киргенди токтотушкан. Жогорку кеңештин депутаттары сессияда отуруп телефон менен сүйлөгөнү токтоткон. Жогорку кеңештин депутаттары төөлөрдөй болуп сагыз чайнап отурганын токтоткон. Жогорку кеңештин депутаттары уктап отурганды токтоткон. Өкмөттүн мүчөлөрү костюм шым менен галстук тагып, кадимкидей мен эмес мамлекетти сыйла деп галстук менен чыгып мамлекеттик тилде баяндама бердиле. Жакшы экен. Мына ушундай болуп калган. Оппозициянын абалы тууралуу. Бүгүнкү күндө оппозиция бар дегенден алысмын мен. Бүгүнкү күндө жогорку кеңеште өздөрүн өздөрү оппозициябыз дегендер булар эми өздөрүн алдабаса башка бирөөнү алдабайт. Оппозиция болуп тугулуш керек. Оппозиция болуп курчуп мындай кийин мен оппозиция болдум дей албайт. Максакал жакшы суроо берди, кызматтан кетсе эле кыйкырып чыгат деп. Алар кызматтын кулу, баягы идеянын кулу эмес. Идеянын кулу алар кызматка жакындабайт дагы бүгүнкү жагдайда. Эгер пикирим туура келет десе, мына караңыздарчы, азыр Ата Мекен партиясында канча депутат калды? Саналуу, э? 11 жалпысы, канчасы калды Ата Мекенде? Четинен тигилердин тизмесине кире албай күн түн чуркап жүрөт, куда түшүп. Республикада канча калды? Ата журтта канча калды? Алар биз ушул идеяны ишке ашыралы деп барган эмес, биз ушулар менен бирге мандатка жетели деп барган. Экөөнүн айырмасы башка.
Макулсузбу? Экөө эки башка. Ошон үчүн Кыргызстанда саясий партия деген түшүнүктүн өзү эрте деп айтып келем дайым. Бизде партия деген түшүнүк жок. Америкада атасы менен энеси республиканец болсо, баласы демократтан келин алайын десе чатак чыгат үйдө. А бизде кыргыздарда атасы СДПКда, энеси республика ата жүрттө. Күйөө баласы бирге де башар, бир болду. Мүмкүн. Силердики өтүп кетсе, бизди тартып аласыңар. Биздики өтүп кетсе, силерди караштырабыз. Жарашпайт. Жагабы, жакпайбы, кандай кабыл алсаңар, ошондой кабыл алгыла. Кийин-кийин тан бересиңер, абдан туура айткан экен деп. Бизге жарашпайт. Болбойт. Кыргыздын өзү табияттан ар жактан партия бар, 40 партиясы бар. Бул чатак. Ал партиянын устагы дагы чатак. А мынау партия бул баланын оюнчугу да. Айтыңыз. Адакан Кимсамбаевичке суроо, парламенттик шайлоо болсо, бүтүн Кыргызстан партиясы менен барабы дейт. Анан эми бул социалдык тармактагы бизге жазган жарандар булар чет өлкөдө жашагандар да. Анан жөнөкөй адамдар аманат болгондон кийин ушул суроолорду берип коюп эле сизге. Каркыраны кайтарып аласызбы? Каркыраны берсе кайтарып алат да. Биз биринчиден беришибиз керек да анан кайтарып алыш үчүн. Мен президент болуп калсам, чөгөлөп тизесин кучактасам да кайтарып алам деп Атамбаев айтпады беле. 6 жыл отурду, эмнеге кучакта? Колунда кучактаган жокко. Бир жолу ушул маселени көтөрүп койдубу? Көтөргөн жок. Себеп эмнеге? Жалган. Жалган. Эл караңгы болгон сайын жалганды. Бул эми мен капа болбойм, акыр замандын белгиси ушундай. Чындыкты айтсаң качып калат дагы. Жалганын артынан кууп калат деген коом ушу биздин коом. Бул акыр замандын белгиси, Алла өзү сактаган болсун, мен капа болбойм ушуга. Терикпейм дагы. Эч нерсе таппай калганда кайкая кайкая деп чыгыша калат да. Кече Таш Көмүрдө да берди. Каркыраны эмне кыласыз деп. Мен айттым, кайерде экенин билесизби десем, жок дейт. Канча гектар билесизби десем, жок дейт. Жанында бир киши отурду эле айтты, 27 сотик деп айтып койсоңуз болот эле ошого депчи. Себеп ал алды да. Алып алдына отуруп ушуну берип кой деди да, тыйын. Ошон гонорар да ал. Ошон үчүн бул каркыра канча кишиге гонорар таап берди. Шүгүрчүлүк болсун. Биздин партиябыз дайым даяр, бирок эл даярбы деген суроону коем дайым. Эл ушу күрөшкөнгө даярбы? Эл тамагына, акчасына карабай барабы? Мен таптакыр эле бүтүндөй Кыргызстандын эли ушундай деп калган жерим жок. Кечээ мына эми үчүн Кадамжайга, майданга бир чакыруусу менен жетип барып атам. Неге? Мен бир да жолу жыйынга да барган жокмун, эл менен жолуккан да жокмун ошол Кадамжайда. Акча асманда мына кардай төгүлүп атты. Берки ачуу суу Исфайрамдын суусундай агып атты. Ошол жерден биринчи орунду камсыз кылып жеңген президентке караганда 2.5 эсе жогорку, баягы акча суудай аккан кишиге караганда 3 эсе жогору баа берген үчүн мен өмүр бою таазим кылам. Мына ошол мен бүтүндөй баардык райондо айтам, Кадамжайды. Мына ошол жерге мен дайым айтам, мен карызмын. Мен өмүр бою кызмат кылсам дагы элдин карызынан кутула албайм. Хорошо, рахмат, келип. Салам алейкум. Менин атым Серпу, Адакан ага. Менин суроом мындай, кичине узунураак болуп келет. Мен окуу жайды бүткөнмүн. Окуу жайды бүтүп, анан ишке кирейин деп, такыр баардык дешиктерди тыкылдатып чыктым, бир даана эме болгон жок да. Анан кийинки барганымда мен убактым албачы деп эле ушинтип эме болуп калышты баары тең. Анан окуу жайды 5 жыл, 4 жыл окугандан кийин мисалы үчүн акчаң да түгөнөт, сен финансы бүткөн адамдар да эме болот экен, анан ошолордун эмесиге ишке кирейин деп аябай аракет кылдым, бирок болгон жок да. А мен Москвага кеттим, Москвага барып иштеп жүрдүм. Иштеп утуру келип тапкан акчама. Эми аякта кыйын, күнүгө сагынасың, телевизор эмеден көрөсүң, Кыргызстандын эмесине, жаңылыктарын көрөсүң, ошондо отуруп келем, ата энеме акча берем. А кичине жүрсөң эле мына жактан, бери жактан квитанцияларга баары жер эле төлөп калгансың азырчы. Ар жактан эле акча төлөйсүң. Ошентип жүрүп светтин акчасы келет, мына жак бери жак болот, ошо төлөптүп кайра акчаң түгүнөт. Сагынычың тарай элек эле акчаң түгүнөт да, кайра кетишке туура келет. Баягы мойнуна сүйрөгөндүктөй болуп кайра кетебиз. Барып туруп
İşlep, boşat, gel, bar, gel, cürk, bir gün emege. Nereden Sulşay'ın emege oturup kaldım, bir maşine geldim. Mersiket. Kokustan. Kokustan, he, demeden. Roskoşlu maşine geldim. Oturduk. Roskoşlu? Mercedes'in canı çıkanlar eken. Yakşı maşına eken, değil mi? Yakşı maşına eken. Oşu oturup kaldım, emege. Alar, sırazıyla düşündüm oturgan derler. Zamat'ta. He. Alar emege var attı, canar. Callavat'ta bir emeğini sottu, cevap olsa canarında bir hakim yaptı, prokuraturan basu alacağını, hızı çürçülü, balonda öpüyüz bir nesi olakkan iken, o şaka şaşırıp get attı, hayvay için. Anan, baratkan derle düşündüm. Tiyak mensülü yaşadı, biyak mensülü yaşadı, anan aldı da cerdan suarken, o şaka attı attı da. Metti git, azı resil uçlu işler bol kıyda turgan olsa, 400 bin dolar, o şaka tamojnaya, bir tamojnaya attı, o şaka bir tur, ceta işteyip o şaka dedi, hepsi. Ceta işteyip o şaka yönden 700 bin dolar çağırışız gerek. Dayardan de, boşan tu attı birbirine. Anan, bağırıp durup, ben düşüp aldım. Ara altıdan. Alar derse gitti peri altı gözde. Ara karay. Ara karay geçti. Ama o şunun oylanıp kaldım da biz düşündük kıynağı düşsük. Bunlar bir yaka 400 milyon, 400 bin dolar üretmiş. Bir yaka üretken, barık çerle satılatken. De oradan ayva içimde neme kılın dağın. O şu günden başlap, maskovan toktuğut bir yaka dizilip neme kıl başladın da. Baratıp gayet dostu gayemeye neme kılsam, sülöşüp neme kılsam bayağı menmeyen bir gün okuyan grupalaşımken. Yani o şeyde sülöş durduk, bol bol sağlık, benden naçar okuyan. Sıroğu verç. Benim mal, al, sen ayıt otkan okuyalardın bağırın, biz comok okup bitkönmüz bağırın. Evet. Sıroğu. Al, akça verip durup girip gittik. Stavkası 5000 dolar olsun dedi. Ana ben şunca izlep tapmadım, o sen tanışın boş gerek. Tanışından alas, tanışın senin alat şunday şunday. Karpsiyan polunu düşündürüp verdi. Cakında ben çoğunluğa cumuşkaya ornaş ortam dedi. Ağa girse ben örgüde ceyim dedi de. Anan sen de elge işte yedirman oyun yok bu desem. Çoğunlar işte cevap kanayken biz daha ceyiz derdik. Men bu can kadır geldi tak diye kendimi önce düşünüp aldım da bu calan cey durganlar ile baratken tanış bir iş oldu. Sıro. Anan ki sizge sıro bergenim buyursam da sosyal sette bardı ile nemesi yerlik prezident olup sizde bardı ile kolda odan. Büt nemede kolda odan. Men de kolda odan. Siz etkanda emek üydeli oturup alıp koldasın koldasın diye diyor. Diyaka gelip özünüz mensülü yaşıp kol toptu oturan olsa kandaycı olmayan kol toptu oylu. Kandaklı vaylı. Oldu. Sıro bitti uşul bu. Men sıroğunu azır aytkıla de batkadım, kıskartkıla de batkadım. Neçen kişi kara oturattı. Her bir özün sıroğusuna cevap algısı gülen. Azır kalıp bitsin. Onca da cigitler kızlar var. Çündürüp öyle. Kanday alıp toptuştu. Kanday. Geliniz. Aleyküm assalam. Atıcı'nın Haydar Kışkın Bay. Bakan Kışkın Bay. Bakan Kışkın Bay. Haydi gel bir tırpayız mı? O şu anda hem de ne kızı sevimli hem de uruçluktan kurmayız mı? Ne buyurum da özüm de. Anan sana da hazırlı Kırmızı'ndaki kim bayraklardı da bizde hazırlı düşünce olarak açım işte etsin kançalık zarar içindeydi var. Anan ne geldim de eski kim bayraklarda üniversite ise tatlı kirim mi? Emi aylan ayındarım. Мен ушуну кайга көп айттым азыр элечи. Бузулган коомго биз жакшы жетекчи бербейбиз деп жараткан айтып аткандан кийин түшүнүктүү дейм. Жакшы жетекчи келбегенден кийин ал элдин эч качан оюн ойлобойт да. Элдин пикирин. Мол жигит эле айтпады азыр. Биз ал жерде жети иштейбиз, жети айда кайтарып алабыз. Ар бир несеби бар да. Сен бир жыл иште өкмөт башчы болуп, бир жылдын ичинде момунча алып калат. Şunday, ya ben Çin'in aytayında tak kıtır gana sorulardı versinler de öyle aynılar. Şu gözün açılat şu şu sorulardı bergenler de. Ya mınse ol boy vansı ol bol boy degen üçün şerde oturabız da. Kırgız ken baylıkların ben aittim geçe dağı baştağın 10 yıldan beri 20 yıldan beri aittim. Kum tördüm beri aittim ben. Kaydıgerliktin baş yemini dedi otası da. Karangılık da. Karangılık. Adam kançalık savatsız bolsa alışın çoluk tarın çak bulur. Karangılık. Baş çayka batasız ki karangılık emes degendeyi kılıyor. Karangılık, aksakal. İçenip koyun karangılık. Ceti cerde sekiz kança olur. Anı siz bilesiz, men bilem. Sovetler Sayısı'nın mezgilinde okuyamız. Bugünkü Şaylıoğlu'nun büt bağırın bütürü batkanlardın bardığı 30 menin 25'in ortasında. Karangılık, savatsızlık. Üniversitede okuyatka, bu yerde ben üniversitenin studentiyim degen kişi kol kötürsün.
3 суроо берем, 3-өөнө жооп берсем мен барекелди дейм, мен жаңылыштырмын дейм. Жооп бере албайм. Кол көтөрүп атасыңбы? Жооп бере аласыңбы сен? Кыргызстандын бюджети канча? Мына. Мына. Жалган. Кыргызстан билим берүү тармагына канча коротот бюджетти? Жок. Кыргызстанда канча министр бар? Жок. Мына көрдүңүзбү? 3 суроонун 3-өөнө тең жалган. Туура эмес суроо берет. Жалган дебейм, кечирип кой. Ката жооп берет. Анан эмне дейбиз сана? Биз келечегибизди кантип барабыз? Мен бүгүнкү күндө кыйналып атканым алтын кетти, башка кетти эмес, бүгүнкү күндө акыл кетти. Мына жигиттер сыртта жүргөн кыздар, Россия, Казакстан, башка жакта жүргөн сабаттуураак азаматтар ушул жакка кетип калышты. Алардын келиши кыйын бул жакка. Биз Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандын жаштары менен атаандаш боло албайбыз жигиттер менен кечирип койгула кийин. Себеп алар окуп атат. Биз диплом алып атабыз, алар окуп атат. Диплом чөнтөгүндө бар киши бул жогорку билимдүү дегендин белгиси эмес ал. Мына өкмөт башчы кылып коебу, спикер кылып коебу, президент кылып коебу, бийлигиң даражаң жогорулаган сайын сен акылың аны менен кошо жогорулабайт да. Кечирип койгула жигиттер, кыздар. Ошол караңгылык деп айтып атканым себеби канчалык канчалык караңгы болсо, сабатсыз болсо ошончолук таарынчаак болот. Неге? Байкайсыздарбы, айылга барсаңыздар бир аз эле туура эмес иш кылып койсоң эле кыйшайып калганын байкабай каласың да. Неге? Себеп сенин аракетиңди түшүнбөй калды да ал киши. Бул жактан баргандар силер капа болосуңар, отурсаң эле ал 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 дей берет экен деп. Эки маданият болуп калдык да биз. Тилекке каршы бүгүн бир улуттун ичинде 3 маданият пайда болду. Бул коркунучтуу маданият. Союздун мезгилиндеги 1 маданият пайда болду. Эгемендүүлүк алгандан кийинки 2 маданият пайда болду. Анан сырттан ар тараптан окуп келгендердин бул 3 маданияты пайда болду. Бул коомго коркунучтуу көрүнүш. Атасы баласын, баласы атасын, агасы инисин, иниси эжесин түшүнбөй калды. Бир мечитке барып намаз окуйбуз, бөлөк бөлөк туруп алып окуйбуз. Ар кандай шарттар менен окуйбуз. Бирөөбүз талтайып туруп алып атабыз, бирөөбүз адамча турабыз, бирөөбүз башкача туруп атабыз. Карасаң баары эле бир жерден чыгып келеаткан сыяктуу. Коом оорукчан болуп калдык биз. Мындай суроого сиз кадам жайга барып келгенден кийин социалдык тармактарда ушул сизге чабуул башталды да. Имамдардын ким экендигин ошолордун бири кечээ мынтип жазып атат. Адахан Мадумаров Америкага виза аштырганга аракет кылып, ошол жактан чоң акча алып келгенге аракет кылып атыптыр дейт. Эми бул суроого оомин деп коем. Жооп берип койсоңуз, анан экинчи суроо, мына Кыргызстандын тышкы карызы өтө жогорку деңгээлге жетип, анан эмне болуп отурганыбыз белгилүү, анан бирок ошого карабай быйылдаган көчмөндөр оюну өтөт деп миллиондогон сомдор чачылат да. Ушуга сиздин көз карашыңыз кандай? Биринчиден жанагы Америкага виза ачыптыр дегенде, демек ошол жердеги отурган сексоттор бар да. Сексот деген туура айтасыз, жанагы секретный сотрудник деп жашыруун да баары эле могу жерде отургандардын да ичинде бар. Себеп тыйын табат да, баягы жугунду. Кимдин ачып атканына, кимден каякка кетип бараткандыгына маалымат берип, аэропортко билет алып атсаң дагы билет, баардыгын билет да. Мен кечээ Таш Көмүрдө сүйлөп атсам да, Шамал Сайда сүйлөп атсам да артымдан ушундай тартып жүрөт да. Мен айттым, тетиги чек арада турсаң жакшы болот эле. Чек ара мына, Шамал Сайда чек арабыз бар. Менин артымдан жүрүп жүрүп 27 жылдан бери силер чарчабай койдуңар. Баарыбир жүрө берет экен да. Эгер Америкага барып акча алып келген кетип барыптыр десе оомин. Ошолордун тилеги ишке ашсын, ылайым. Айтышты ошол Россияга барып, Түркияга барып деп, мен Түркияга бара элекмин. Бирок мен кээде сыртка чыгып сурайм да, менин ишим кандай жүрүп атат, мага караганда көбүрөөк билишет да алар. Ушул ушакты тараткандардын баардыгы акыреттен үмүтү жоктор. Өтө оор күнө ушул адамдын үстүнөн жала жабуу. Бир тууганын этин жегенчелик азапка калышат. Мен бул заманда тартпаса дагы аркы заманда тартат. Менин артымдан аябай көптөгөн
жала жаап, ар кандай сөздөрдү чыгарып жүргөндөр бар. Бир чети ошолордун бар экенине Кудайга ыраазы болом. Неге? Ошолор канчалык айткан сайын менин күнөөлөрүмдү жууп турушат да алар. Жалган айтуу менен күнөөмдү жуушат. Өздөрүнүн анча мынча сооп иштери болсо мага беришет. Акыретте ушинтип эсептешкенде Алла насип эткен болсун. Дагы да жаза берсин, дагы да айта берсин. Не десе айтсын да. Эмне эч нерсе таппай калганда эми ошону айтышат. Мен чексиз ыраазымын ошол Америкадагы жайгашкан, Америкадагы жүргөн биздин жигиттер менен кыздар чакырып атат мени. Алар чакырса акча берейин деп чакырып аткан жок. Ошол мына Россияга барып келип атабыз, Казакстанга барып келип атабыз, башка мамлекеттерге барып келип атабыз, Кыргызстандын ичинде жүрүп атабыз. Айтып атам, мына эки жума башта жети өгүздө жыйын болуп келди. Алла ошол чакыргандан калтырбасын. Бара турган болсоң, келе турган болсоң ошол жерге неге келат экен деген сөздөн Кудай сактасын. Мына башта артисттерди чакырышат эле кыргыздар. Тыйын таап алып, артисттерди чакырып, азыр артист чакырганды коюшуптур. Неге? Кыргызстандагы болуп аткан жагдайды ошол түшүнгөн кишинин биринчи оозунан маалыматты угалы деп чакырышып атат. Мен Кыргызстандан дагы бир жакшы мыкты журналистти алып алсаңыз жакшы болот эле дедилер. Мен бир журналистке сунуш кылдым. Алла насип кылса ошо киши көз аркылуу барабыз. Эгер бирөө мага акча берип аткан болсо ошол тартып алып келип көрсөтсүн. Жакшылык менен барып келгенди насип кылсын. Алар эмнеге чакырып атат? Ошол болуп аткан жагдайды сүйлөшөлү деп. Кайдыгер эмес болгон үчүн чакырып атат. Америкадагы кыргыздардын чакыруусу. Башка жака буруп жазып атышпайбы? Эми буруп жазып аткандарды сиз биринчи жолу көрүп аткан жоксуз да. Көчмөндөр оюну боюнча дагы бир жолу айтайын, кийинкиде жазгыла, даярдап койгула барагыңарды. Америкадан да болбой калып эми Түштүк Кореядан сураганы кетиптир деп азыртан жазгыла. Себеп Түштүк Кореядагы чакырып атат. Сеул. Сеулда 5000 кыргыз бар экен. 5000 кыргыз ошол жерде иштеп жүргөн. Мен таазим этем ошолорго. Мен ыраазымын ошолорго. Ошолор келип чакырып, бизде дагы жолугушуу өткөрүп бериңиз, бизге келип бериңиз деп чакыруулар. Каалысаңар келип ачып менин фейсбугумду карагыла чакыруулардын. Кайсы жака чакырса тилекке каршыгына эртең 7-сінде 9-тородо. 9-тородо чоң жыйын болгон атат, алтын комбинатынын курулушу боюнча. Ошого элдин каршылыгы. Өткөндө 1000 ашык киши жыйналган экен. Кечээ келсем Кадамжайдан, мына фейсбукту ачсам ошол жерден чакыруу турат. Эл күтүп атат, эл чакырып атат, келип бериңиз деп. Мен тилекке каршы чукул мезгилди айтып калдыңар. Мен азыр бүгүнкү күндө ушул маалымат жыйынын айтып калдым эле дайындап. Мен кечинде чыксам, Нарын аркылуу чыксам да, Жалабат аркылуу чыксам да бара албайм 9-торого. Мен 9-торолуктардын алдынан кечирим сурайм. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол жердеги бардык шарттарды өзүңүздөр акылга салып, калчап чечиңиздер. Дагы бир жолу белгилейм. Эл чечим кабыл алса, элдин чечимин эч ким бура албайт. Эч кайсы конституцияң бура албайт. Себеп конституция элге кызмат кылат. Ошон үчүн чакырып аткандан кийин барам. Чакырбаган жерге дагы бир жолу айтам, басып барбайм. Эгер ар жактардан эле маалыматты чакырып атат деп күйүп атсаңар, анда аракет кылгыла, силерди да чакыргандай болсун. Ушундай. Экинчиси көчмөндөр оюндары боюнча баягы бейинсапка кашык салсаң 5 алат деген болбошубуз керек да. Бул эл аралык топтун иштеп чыккан келишими боюнча мамлекеттин жетекчилеринин кол койгондугу боюнча 2 жылда 1 мамлекеттерден айланып өтүп турат. Кыргызстан өткөрдү, Кыргызстандан кийинки 2016-жылы түрктөр өткөрүш керек эле. Жок, болбой биз өткөрөбүз деп чыгып алышты. Келишимди бузду да. Түрктөрдөн кийин азербайжандар өткөрүш керек 18-жылы. 20-жылы казактар, 22-жылы кайра Кыргызстанга келиш керек. 2 жылда 1 өтүп туруучу бул көчмөн мамлекеттердин ортосундагы олимпиадага айландырабыз дегенбиз биз. Анан эбегейсиз чоң каражаттарды антип сапыра бериштин кажети жок. Бир жолу бет ачарын өткөрдүк, биз дүйнөгө жар салдык.
Nakta göçmen madaniyatını alıp jürgen biz kırgızbız degende bekittik, möhür bastık. Mundan ары карай бардык мамлекеттер менен тең сүйлөшүп, ошолорго жараша аракет кылышыбыз керек эле. Быйылкы көчмөндөр оюнун өткөрүлүшүнө эч кандай негиз жок. Биринчиден, экинчиден, балыкчы корумду жолунун бүтүшүнө да акча жок. Бөлүнгөн акча кайда экенин комиссия түзүшкөн жок. Бирөө жеп кетиптир деди, жеп кеткенин далилдеген киши жок. Жебесе табылган акча жок. Ушундай. Биз 1 саат 40 мүнөт болду. Да 15 мүнөттүн ичинде бүтүрсөк кандай дейсиздер? Мол кызга андан кийин сизге. Саламатсызбы? Саламатсыз. Айтарым, Сенчиков адам. Менин суроом жөнчөй коюлду деп ойлойм. Ушул 27 жылдын ичинде президенттер болбөттү. Ошол президенттер кылбай кеткен кайсы маселелерди чечмексиз? Сиз президент болуп калсаңыз. Рахмат. Бул жөнөкөй суроо эмес, бул эң негизги орчундуу оор суроо. Кыргызстанда президенттер эмне маселе кылыш керек эле? Биринчи кезекте Кыргызстандагы бийликке болгон ишенимди кетирбеш керек эле. Кыргызстанда бийликтин улуулугун, бийликтин ыйыктыгын сакташ керек эле. Орусча айтканда, баягы знаете, эмнени жоготуп алат? Сакральность. Бийлик кызматтын ыйыктыгы деп атканым ушул да. Биз башта бала кезде мектепте окуп жүргөн кезде улуу сөздө уят жок, айта берейин. Ушул Кыргызстандын жетекчилери тамак жейт бекен деген түшүнүктө калат элек. Ушулар ажатканага барат бекен деген түшүнүктө калат элек. Ушулар уктайт бекен. Бизге ошол кишилер бир асмандан түшүп келген башкача бир инсандар көрүнчү. Профессор десе, кокуй тирүү профессорду көрөт бекенмин деп жалдырачубуз. Мен аскерде кызмат кылгам армияда, Германияда. Биз тирүү генералды көрөт бекенбиз 2 жылдын ичинде дечүбүз. Себеп биздин дивизиянын командири полковник Никитин деген полковник болчу. Ошонун папахасы, жалгыз ошондо папаха киет эле. Биз полковник келет ат дегенде аскер бөлүгүбүз тикеден тик турат элек. Азыр мына Логвиненко менен Киев кесилишине барып туруп картошканы асманга ыргытып жүргөн болсоң бир полковниктин башына түшөт алар. Мына агай айтып өттү генералдардын өлкөсүнө айландык деп. Мен ушул бийликтин ыйыктыгын, бийликтин адилеттүүлүгүн, чынчылдыгын кайтарсак эле кыргыз элибиз ушунчалык бир бардык нерсеге тез ыңгайлашып кеткен эл, тез ыңгайлашканын көрүп атасыздар. Түрк кафелерге кирип барсаңыз, кыздар, жигиттер келип алып, экмек жейсизби деп баштады. Кыргызча жазбай калды. Түрк кафелерине кирсеңер, Бухарага киргилечи. Орусча, англисче. Биз жетелеме болуп калдык да. Биз мамлекеттин ушул мамлекеттин атуулумун деп көкүрөк көтөрүп жүрө турган деңгээлге жеткирмекмин. Кудай күч кубат берсе. Мына сыртка барганда мен жолугушуп жүрөм, биздин сыртта иштеп жүргөндөгүлөр менен алар айтат, биз уялабыз дагы, кыргыз чыгарбы десе жок деп коебуз дейт. Булар дагы жетекчилер дагы уялып паспорттон кыргыз дегенди алып салышты. Мен ошону киргизмекмин кайрадан. Сен сыймыктан, сен суктан. Сенин тарыхың бар, сенин элиң бар. Мен кыргызмын деп көкүрөгүңдү көтөрүп жүр дегендей даражага жеткирмекпиз. Ушул эле нерсе. Үч нерсени мамлекет камсыз кылыш керек. Тышкы коопсуздук, ички коопсуздук, анан социалдык муктаждыктары бар мунжу майып жетим жесирлерге ушул үстүнөн аталык мээримин төгүш. Башка нерсенин баарын эл өзү жасайт, эл багат. Мына союздун мезгилиндеги карагылачы береке кандай болгон. Мына алыстагы чабандардын балдарын, кыздарын алып келип алып жатак мектептерге окутуп, же болбосо 8-нчи класстан ары карай кабилети 9-нчу класста ала албай кеткендерге трактор, машина айдоочу же башка бир адистерди ширетүүчүлөрдү жасатып, алардын кышкы, жазгы, жайкы кийимдерин берет эле.
Мен ошол доорго кайрадан элибизди алып келмекпиз. Башка ишти жасаш ал элдин колунда өзү. Сиз бересиз, анан кийин сиз, үчүнчү. Азыркы күндө мындай жолугушуулардын алдынан бирөөнүн саатын жолугушуу үстүнө кийин кийимин түшкөрүү адат болуп калды. Муну да кайдан? Мына кечинде жатарда мен деле ойлоп жаткам. Мен сизди эл башында президент катары көрүм келет да, түшүндүмү? Чыныгы жашоо. Мен сизге болгон суроом азыркы күндөгү мамлекеттик тилибиз экен кыргыз тилин абалы жөнүндө сиздин берген бааңызды билгим келет да. Кыргыз тили жөнүндөбү? Тил жөнүндө. Өзүм бар. Себеби мен өзүм жеке оюм боюнча кыргыз тили бут алтысына таштап өзү тепсилеп аткан сыяктуу эле сезилет да мага. Баракелде, атың ким? Акималы? Миң жашайланайын. Мен ушу күмөнүм аябай көбөйүп күчөп кетип баратканда ошол сен сыяктуу жигиттер чыгат да, кыздар чыгат, дагы үмүтүмдү жандырат да, барып алайлы айын. Мен ушуну айтып какшап келем. Мына Бишкектин мен кирбеген чайканалары же ашканалары аз эле да. Кыргыздын кыздарына барып туруп, эмне тамагың бар десе, говадына жейсизби, баранына жейсизби дейт. Мен айтам, эй, кайсы орус кирип атат сенин чайканаңа? Говадна деген эмне дейм? Говадна да дейт. Говядина деп дагы айтпайт да, говадна деп коет да. Баранна дейт. Жок, экөөбү тең жарабайт десем, курица жеңганда дейт да. Не болдуң кыргыз? Не болдуң? Мына сырттан келип, мына Өзбекстандан өзбек жигиттер, кыздар келип иштеп аткан кафелерге киргилечи, өздөрү менен өздөрү өз тилинде сүйлөшүп атат. Бирок бирөө Акталаадан келген, бирөө Лейлектен келген, бирөө Алайдан келген, үчөө отуруп алып орусча сүйлөшүп атат. Райнанайын кыздары, мен айтам, кыздар, кыздар, уят эмеспи? А сүйлөп отургандарын уксаң кулагың түшүп калат, себеп туура эмес сүйлөйт да орусча. Ты зачем опоздал деп коет. Кыз баладан сурап атат. Задержка деп коет аныз. Мен кой бойлуу кыргыз. Кыргыз, келчи өзүңдүн тилиңди биринчи кезекте өзүң өзгөртчү. Мен мына жигит сүйлөп атканда улам улам өзгөртүп атып өзүм уялып кеттим. Сразу түшүндү, дальше кетти. Мына кыргыз телесин карагыла. Мен ошолорду деле өзгөрт. Башта Кыргызстан обондорун аябай мактай берип, мактай берип көстүйдү окшойт да. Салам обонушка десе обонтай деп коет эле. Оңдоп коюшат. Азыр оңдобой калды алар дагы. Лили Абдыбаева деген кызыбыз бар, керемет. Үнү дагы, өзү дагы бүт бар жагынан келишкен. Оңдоп турчу эле. Азыр Лили да оңдобой калды. Дарья деген кыз бар эле, ал оңдоп турчу эле. Ал да оңдобой калды. Кетти ал азыр. Башка жака кетиптир, билбейм кайда. Карагыла, өзүбүздөн да. Мен подружкамдын туулган күнүн дегенде курбу кызыңыздын деп оңдоп турушчу эле. Кыргыздар келгилечи. Бири бирибизди оңдойлушу, уялбайлычы, капа болбойлушу. Мен ушул тейлегичтердин баарын айтам да. Келип эле мага орусча сүйлөйт да, здравствуйте, ассалому алейкум де, саламатсызбы де. Кыргыз тилин мен кыргыз болуп мен көтөрбөсөм менден башка бирөө көтөрбөйт. Сен кыргызсыңбы, сен көтөр, сенден башка бирөө көтөрбөйт. Эки кыргыз бири бириңе привет дегенди токтот. Братан дегенин токтот. Если что дегенди токтот. Мына могу жерде полковник Коргонбаев отурат. Мен ушу кишини дагы десем, ушу киши да кээде кээде келип өмүр бою аскер кызматында жүргөн полковник Баткенде кызмат кылып жүрүп өзү мына Баткенге келдим. Эмнеге? Айылдык турмушту көргүм келди дейт. Мына Талас областынын кыргызды мыкты жигити. Аскер кызматы. Ошол жактан түндө 12'de, түндө 1'de мага телефон чалат да. Ассалому алейкум, алахан ким санбайбыз. Кандайсыз, жакшыбы? Кубанасың. Так сүйлөп баштайт. Бул киши деле кыргызча сүйлөп баштаганына эми бери дегенде 3 жыл болду окшойт, туурабы? Жолдош бакай. Мына 3 жылдын ичинде кандай керемет сүйлөп калды. Себеп адамда өзүндө каалоо болуш керек экен, эрк болуш керек экен. Мен ыраазы болом ушул кишиге. Жаштар, жигиттер, кыздар, силер өзүңөр баштагыла, келгиле, таза, нукура. Анан силердин үстүңөрдөн берки сүйлөй албагандар күлөт. Тили менен тилинен чаң чыгат, чаң чыгарып көрчү. Тили менен буудай ороот деп коет.
тилиң менен буудай оралбай, сен жөн эле мындай бир жип кесип көрчү. Бул кыйын маселе, тилдин маселеси кыйын. Келгиле өзүбүздүн тилибизди да, дилибизди да, динибизди да сүйөлү. Кыргыз бололу. Жакшы маанисинде сөздүн. Салам алейкум, Адахан Манбаев Исамбаевич. Мен азыр токто жигит. Жакында ушуну мода чыгарып алдыңар да ушуну. Адахан Манбаевич ким Исамбаевич? Кандай деп аталыш керек? Жөн эле Адахан агай деп койчу. Ээ. Аты жөнүм Жапаров Кадырали. Сизге бир эмне суроо, биринчи эле болуп сизге чындыкты эле сүйлөйм. Эч кимден коркпойт. Билем, алар коркуткандан эле коркпойт. Өкмөт тарабынан коркутуулар болду. Мисалы көрүп атабыз, канчалаган саясатчылар. Мисалы мен үч саясатчыны билем, сизден кийин сыйлаган саясатчылар. Үчөө тең бир жолдо баратып, бирөөсү түрмөдө азыр. Өкөнүн жолу башка болуп кетти. Кимдин айтканын баары билет да. Жа айтып коёр, бир болду эле сизге. Анан экинчи суроом сизге. Бул 2011 жылы болгонго президенттик шайлоого баратканарда дебаттан уккам, көрүп турган. Канчалык ташкентке суроо берген. Сиз менен Атакан Мадумат менен биригип, Атакан Мадумат Исамбаевич президент, ал сиз премьер министр болсоңуз болобу деген. Ал киши тескерисинче болсо болбойбу деген. Билем. Ошондо сиз ушу тескерисинче болгондо азыр балким мамлекет башкача болмок да. Ошо канчалык ташкент президент болсо, сиз премьер болсоңуз деле азыркындай абалда болбойт да анда. А бирок азыр сүйүнөм ошо канчалык ташкент ошондо президент болбогондачы. А бирок ошо суроом 2011 жылы эмне үчүн сиз ошол нерсеге макул болгон эмес? Сен азыр түшүнгөндү, мен ошондо түшүнгөнмүн да. Мадумаровдун Мадумаровдун бир кандай десем кемчилик дебейм, артыкчылык дейм, бирок заманга кемчиликтей көрүнөт. Алдын ала айтып коесуң да. Баягы Отунбаева боюнча, конституция боюнча, башкалар боюнча алдын ала айтасың, эл түшүнбөй жүрө берет 5-6 жыл өткөндөн кийин ошону кайра өзүң айтат да. Ушул айырмачылык. Баягы биринчи суроодо коркутуу дегенде. Эгерде сен жараткан пенде бир жаратуучу бар экенине ишенесиңби? Аллага ишенесиңби? Болду. Ушул менин жообум. Эмне деп атат жараткан Алла? Биз өлчөп берген суунун бир тамчысын бирөө кемите албайт, бир тамчы суу бирөө кошуп бере албайт дейт. 40 жыл кыргын жүрсө, ажал жетпесе чымын өлбөйт дейт кыргызда. Бардык нерсе буйрук. Буйрукта жок нерсе болбойт. Бирок коркутабы, үркүтөбү? Сен биз мал эмеспиз го, үркүп кеткендей. А коркуп кеткендей менин өмүрүм экөө эмес. Бирөө. Эмне үчүн коркушум керек мен? Сен коркосуңбу? Коркосуң. Сен дегенде иним, жалгыз сен айтып аткан жокмун да, мен 100 000 деген киши карап отурат. Коркот. Мына бул киши айтты го азыр, аялынан коркот. Туурабы? Аялдан коркот. Аялдан коркпогон жигит айтсынчы, кол көтөрсүн. Же анын акылы толук эмес. Коркпойм деген киши. Неге? Кара, өмүр бою бардык баскан турганыңнан коркуп жүрсөң качан жашайсың? Менин жанымды жараткан берген, мен ишенем. Мен терең ишенем. Ал жанды жалгыз жараткан өз алат. Муну эч ким ала албайт. Кырыскыны дагы жалгыз жараткан берет. Эми ушул жерден бир аз артка чегинебиз дагы, мен силерге бир түшүнүктүү окуяны айтып берейин. Бул өзгөрүүсүз кыргыз конституциядан айырмаланып, мына жараткан Алла айтып атпайбы? Муса алейхиссалам, Муса деген аябай беш күчтүү чоң пайгамбарлардын бири, билесиңер э? Моисей десе түшүнөсүңөрбү? Муса да бизде. Ошол баратканда алдынан мындай бир чоң ташты көрөт дагы, алдагы Алла менен түз сүйлөшкөн пайгамбар да. Менин күчүм жетпей калды. Менин алым жетпей калды. Мен жүктү көтөрө албай калдым.
жараткан башка бирөөгө бер дегенде Аллах Таала не дейт? Таяк менен алдыңдагы ташты чап дейт. Ташты чапса, астынан дагы бир таш чыгат. Аны да чап дейт, аны да чапса, ортосунда бир мындай сызык чыгар экен, кичинекей. Ошондо бир курт жатат. Акыры неңке ошол куртту укса, альхамдулиллах деп жатат. Неге? Ошол эки таштын ортосундагы кичинекей куртка дагы унутта калтырбастан жараткан ырыскысын берип атат. Ошого бир моңдай бир жашыл чөптү киргизип берип атат таштын ичине, эки таштын ичине. Ырыскын Алла берет. Биздин Кыргызстандын кайгысы бүгүнкү күндөгү эң чоң кайгысы ушунда ырыскыны пендеден тилеп калды да. Шайлоо болсо баланчы партия мынчадан берет экен, түкүнчү талапкер мынчадан берет экен, Алланы унуттук. Мен сөзүм аягында айтайын деп аттым эле, мындай дейт да, үч нерсе бар жерде нак да коом мындай бир азапка калат дейт. Үч нерсе бар жерде дейт. Үчөөнүн кайсы бирин айтайын? Тараза бузулган жерде дейт. Биздин тараза бузулган азыр. 10 килограмм картошка алып келип, үйгө келгенде тартсаң 8 килограмм чыгат. 20 литр бензин куюп, карасаң 20 литрлик канистриң толбойт. Бирок кетти. Биз азыр очойгон акча төлөп атабыз газга. Бирок канча газды албай атабыз. Абаны айдап атат, аба айландырып атат. Эсепти. Биз светти карасаң, чайнек сайсаң, кайнабай атат. Неге? 220 деп атат, 220га төлөп атабыз. Бирок ал жерден ашып барса, чыкса 180 киловатт чыгат. Макулсуздар ушуга. Биздин тараза бардыгы бузулган. Экинчиси. Экинчиси, мынал зынакорчулук ачык болуп калган жерде дейт. Бизде азыр ачык. Аны эч ким жашырбайт. Тескерисинче мактануу менен айтат. Сыймыктануу, суктануу менен бири бирине парат кылып көрсөтөт. Үчүнчүсү эмнеден дейт? Үчүнчүсү баягы үстөк пул жеген жерден дейт. Сүткорлук дейт. Биз бири бирибизге дагы карызды жөн бербей калдык го. Мына бүгүн кыргыз мамлекетинин балекет эмнеде деген суроону берсе жана могул жерде турган жигит эмне кылмак элеңиз деп кыз берди го бир кыз. Мына ушул үч нерсенин башын алыш керек. Ошондо береке келет. Биз алакан жайган кишинин алакан жайып тилемчилик кылган кишиге берекенин эшигин жабабыз дейт. Кыргыз тилемчи болбой эмне болдук биз? Акаевтан баштап бүгүнкүсүнө чейин тилемчи. Мен айттым го, жолубузду тоңдоп аткан Кытай, суубузду чыгарып аткан Кытай, светибизди тартып аткан Кытай, көрсө тетсибизди башкарып аткан дагы Кытай экен го. А биз эмне болдук? Келгиле жигиттер, азаматтар, жалгыз жаратканга ишенгенде бизди эч ким эч нерсе деп коркута албайт. Эч нерсе деп коркута албайт. Ошо коркконду токтотолу, титирегенди коркотолу, токтотолу, бирөөнүн колун караганды токтотолу. Мына ар намаздан кийин тилеген тилек эмне болуп атат бизде? Жараткан өзүңдөн башка бирөөгө муктаж кылба деп атабыз. Бирөөнүн колун карап, бирөөнүн колун жалдыратпа деп атабыз. Аллах ошол тилектердин баарын кабыл кылган болсун дагы. Экинчи кыргыз бирөөнүн көзүн, бирөөнүн колун карабай турган болсун. Келиңиз. Сиз кечиресиз. Сиз айттыңыз эле өткөндөгү маалымат жыйында кол топтолуп жатат референдум өткөрүү боюнча депчи. Ошол демилгенин тагдыры эмне болду? Канча кол топтолуп калды? Азыр эле айттым. Азыр эле айттым, кыргызча айттым да. Түшүндүңүз да. Москва шаарында азыр канча болуп калды? 30 000 аш. Жалпычы? Жалпы жыйынтыгын могул жерде бир жигит бар. Жалпы жыйынтыгын мен өткөндө таш көмүргө баратканда айтышкан, ушул жумада чыгарабыз деп. Мен кече эле келдим да. Анан бул жердеги жигиттер, кыздар менен жолугуш элекмин. Жыйынтыгын мен чыгарайын, айтып берем. Айтышсын мага так маалымат. Келиңиз. Салам алейкум, Кадыржолу. Сиздин келечекте президент болушуңузга көзү жетет.
Ошон үчүн бир суроом бар. Бул интернетте азыркы аябай бузуп бул нерселерди көп көрсөтөт. Жаш бала мектепте окугандарды эле бардыгы да интернет эмесе болуп бассаң эле ар жакка кирип кетет. Аны ким контролдойт? Ошону кандай чараны көрүп койгонуз, бул пландарыңыз болсо керек. Анан кийин зынакорлукту кантип токтоткон жолдорун айтып койсоңуз, анан кийин ошол экөө. Үчүнчүсү мына эме паракорчулукту кандай жол менен токтотсо болот? Рахмат. Сен түшүнбөй калдың, ошон үчүн майдалап отурушка туура келет да. Башында могул жерден бир кызыбыз суроо бергенде айтпадыбы? Ыйманды ордуна келтириш керек деп. Ошондо үчөө тең жоголот. Мен жана үчөөнү эсептеп бердим, үчөөнүн башын алыш керек деп. Ошонун ичинде баары бар. Паракорчулук деген билесиңерби? Эгер бирөөнүн акысын жегенден корксо, токтойт. Бирөөнүн акысын жегенден корккон жетекчи келиш керек да. Биз кыргыздар ушундай болуп калдык да. Же конституциядан коркпойбуз. Же бүт баардык ааламды жараткан Аллаадан коркпойбуз. Же бир билбейм, авирден коркпойбуз, же уяттан. Эч нерседен коркпойбуз да биз. Анан кантип оңолобуз биз? Мына эң жаман адамдагы сапат экөө дейт. Кайсы сапат? Мен бейишке кирүүнү каалайм дейт дагы, бейишке киргизе турган амалдарды колдонбойт дейт. Мен тозокко киргенден корком дейт дагы, тозокко киргизүүчү нерселерди токтотпойт дейт. Булар кимдер десе, булар мунафыктар дейт. А мунафык деген сөздү билесиңби? Бул капырдан да жаман азапка, төлүктүү азапка калуучу нерсе. Кудай ошондон сактасын. Неге менден азыр суроо берип атпайбы? Булар менен билбейсизби? Булар менен эки тарабы тең коркот Мадумаровдон, билесиңерби? Себеби эки тарабы бирдей, айырмасы жок. Ага чейин булар ошол кашыкты алып келген. Анан алардын колунан кашыкты алып коюп, булар алып алды эле, эми булар эми мени кыйнай бересиңер да, буларга кошулбайсыңар, буларга кошулбайсыңар деп. Кантип кошуласың? Бирөө суроо берди. Неге туруп айталар жаныңызда? Туруу кыйын. Азыр дагы ар кандай иш аракеттер болот да, кайра эле кайрылып чыгасыңар. Баланчыга бирик, түкүнчүгө бирик деп. Койгулачы эле. Мен жалгыз жараткан Алла жетиштүү мага. Эгер ушул пикирди коем, ушул пикир менен барам, ушул жол менен барабыз дегендер болсо, мына эшиктин ачык экенин көрүп атасыңар. Келе берсин, кошула беребиз. Эч маселе жок. Кантип токтотот? Ушинтип эле токтотот. Башка кантип токтотобуз? Канча болду? 2 4 4 Анда соңку суроо. Кимге беребиз соңку суроо? Кимде бар? Жыйынтыктоочу. Сиз президенттик шайлоодо Бабанов менен чогуу аттандыңыз. Токто. Ушул жерден токто. Атың ким, кайсы жакта? Кайсы канал? Баарыбыз эле белгилүү болду. Кайсы канал? Эч кандай канал эмес. Мен интернеттен окуп эле өзүмө келдим. Атың ким? Баястан. Баястан. Баарыбызга белгилүү болду, мына ТЭЦке барган депутаттардан түзүлгөн комиссияга фуршет уюштуруп, козуу киргизип кылып, ушул керек беле? Баястан, мен эмне дедим да, балам, сен эмне деп атасың? Эми депутаттарга ошондой кылып, козуу киргизип уюштуруп, ТЭЦтен тосуп алса, керек беле деп атасың да? Сен кандай дейсиң, керекпи? Мен сенден да жаман айтам. Алкын бузулган жерде эч качан чындык болбойт. Комиссия түзүлүп барганда ошондой кылып тосуп алган болсо, жыйынтыгы кандай болорун түшүнүп атасыңбы? Биз өтө уяттуу элбиз го, кой эми. Алып албадык беле, ичип албадык беле, жеп алып. Андай болбойт. Болбойт. Ал жерге козу кирил жегени барбаш керек. Ал жерге иштегени барып атат да. Анан маалыматты так бергиле да. Көрдүң, ушунча эл турса, менин өзүм көзүм турса, чогуу аттандыңыз. Кантип чогуу аттандыңыз? Кайдан көрдүң чогуу аттанын? Бириккенди кайдан көрдүң? Мына көрдүңбү? Менин кайгым ушунда болуп атат да. 2 саат айтсам түшүнбөй калып атасыңар да. Ушул нерсени кантип түшүнбөй атасыңар дегенде, көзгө көрүнүп турган нерсеге түшүнбөй атабыз да. Соңку деп койдум эле, макул жигит, кол көтөрүп атасың. Экөөңөрбү? Азыр коррупция жеткенчегин жетип, 1.5 миллион кыргызстандын эли чет өлкөдө жүрөт. Алар гражданство алып жүрүшөт.
анан кеч күндү кадамга качан барасыз деген суроону берип атат мага Россиядан. Ким берип атат? Суроону берип койсун деди сизге. Россияда иштеп жүргөн биздин жарандар. Кеч күндү кадамга качан барат деп мен сурайынчы, кыргыздар кеч күндү кадамга качан барабыз? Мен го кеч күндү эле кадам таштап келе атам. Россияда алар күздө жаз болсо келе деп айтышат. Каяка келет? Ар бир кишинин бактысы өзүнүн колунда. Ар бир улуттун, элдин бактысы да өзүнүн колунда. Кандай жашоого татыктуу болсо ошондой жашайт. Мен чечкиндүү жашап келатам. Чечкиндүү кадам таштап келатам. Чечкиндүү сөздөрүмдү айтып келатам. Менин элим, мамлекетим качан чечкиндүү кадам таштайт? Ал элден көз каранды. Аты-жөнүм Момурзак, Лейлек районунан болом. Эмне себептен сизге суроомду, эмне себептен өзүбүздүн жердеги сууга акча төлөйбүз? Эмне себептен? Өзүбүз кайсы сууга? Ичип жаткан сууга. Ичип жаткан суубузга акча төлөйбүз. Төлөбөй эле жашаш керекпи? Суу төлөйбүз да. Ичип аткан суубузга төлөйбүз да. Неге? Ошол сууну ошол канчанчы кабатта жашап атсаң ошого чыгарып берип атабы? Бекер чыгарып бербейт да аны. Ошого электр тогу кетет, ошого түтүктөр кетет, ошону карап турган кароолчулар бар, ошону тейлеген кызматкерлер бар. Мисал келтирсек, Түркмөнстанда газ бекерде, кайсы жерге барбасың газ бекер. Газ мисалы Токтогул районунда кайсы бир деңгээлге чейин, киловаттка чейин свет эң төмөнкү баада. Эмне элинде газ бар экен, газ көп экен, ошондой кылып койду. Кыргызда деле эми көп деген менен кой, өзүбүздү өзүбүз алдабайлы. Кыргыздар, кайсы жерде окуйсуң? Горныйда окуйм, Тоокен институтунда. Тоокен институтунда. Сен билишиң керек да анда. Кыргызстандагы суунун кору канча кору бар? Канча пайыз камсыз кыла алат? Мына көрдүң бе, балам? Ай, кайгыбыз ушунда. Эми суубуз көп деп эле, ошо суу көп болсо, неге эчен-эчен айылдарыбыз суусуз отурат? Неге бүткүл дүйнөлүк банктан акча алып, карыз алып, ошолорго түтүк тартып атабыз? Неге? Неге? Неге Бишкектин суусун бүгүнкү күндө фильтр коюп анан ичип атабыз? Неге биз силердей кезибизде барып жатак алып, могул жерде Эркиндик бульварында болобу, Держинка, башка жакта болобу, барып туруп эле ошо суу чыгып аткан түтүктөн эле ичип алчу элек, арыктан ичип алчу элек. Неге бүгүн суу түтүгүнөн үйүңдөн чыкканга фильтр коюп алып атасың? Неге? Себеп 60-70 жыл болгон суу түтүктөрүн оңдолбостон, түзөтүлбөстөн ар кандай нерселер кошо агып келип атат. Аларды эмне кылыш керек? Тазалаш керек. Тазалашка эмне керек? Акча керек, төлөш керек. Бизде эң арзан, жакшы, аллага шүгүр дейли, бирок аэропортко барсаң ушуну 60 сом кылып коюптур. Инсапта дүкөндөрдө 16 сом, туура 16 сом, 13 сом, 13 сом берки байтик. Мен көп алам сууну, билем. Мен базарда жүрөм, мен дүкөндөргө кирем, мен баягында уялбайм шапка басып. Ошон үчүн ар бир нерсенин баасын билебиз, эл менен чогуу жашайбыз. Баягы сууну эгер жеткирип берип аткан болсо, кызмат катарында ага төлөшүбүз керек. Ушул эле байлыгыбыз калды, калгандарын баарын бүтүрүп атабыз. Бүттүбү? Жыйынтык чыгаралыбы? Дагы бир жолу айтам, анда келгениңиздерге рахмат, сиздерге ыраазычылык билдирем. Кайдыгер болбогон үчүн келип атасыздар. Анча мынча туура эмес суроо берип калсаңыздар мен кечирейин, анча мынча суроолоруңуздарга катуураак жооп берип койсом сиздер кечиргиле. Бирок ушундай кылып топтолгон жыйындарда бөлөк бөлөк суроолор бербестен ушул жерге айына бир жолу, эки айда бир жолу топтолуп баардык суроолорго жооп бергенге мен даярмын. Менин оозумдан бир маалымат укмайынча ар ким ар кандай нерсе жаза берет. Мына бетме бет жолугушуп отура атабыз. Кандай суроо болсо дагы берсеңиздер, мен жооп бергенге даяр экенимди көрдүңүздөрү. Рахмат, аман болуңуздар, жакшылыкта жолугушуңуздар.